같이 함께 기도하시겠습니다. чогуу сыйыналы. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Бизди сүйгөн Кудай Ата сага ыраазыбыз. 우리에게 예수 그리스도를 통해서 하나님의 놀라운 사랑과 은혜를 보여주셨습니다. Кудайым сен Ыйса Машаяк аркылуу бизге өзүңдүн улуу сүйүүңдү жана ырайымыңды көрсөттүң. 우리를 죄와 멸망에서 구원해 주시고 하나님의 사랑하는 자녀로 삼아 주시니 감사를 드립니다. Бизди өлүмдөн жана күнөөдөн куткарып алып, өзүңдүн сүйүктүү балдарың кылып алгандыгың үчүн ыраазычылык билдиребиз. 오늘 주님의 귀한 십자가의 보혈로 구원받은 우리 형제와 자매들 한 자리에 함께 불러 모아 주시니 감사를 드립니다. Бүгүнкү күнү ушул жерге Кудайым сенин каның аркылуу куткарылган бир туугандарыбызды чогулткандыгың үчүн ыраазычылык билдиребиз. 우리를 구원하시고 우리의 모든 삶 가운데 함께 하심을 믿고 감사를 드립니다. Бизди куткарып алып, дайыма биздин жашообузда биз менен чогуу болгондугуңа ишенип, ыраазычылык билдиребиз. 오늘도 우리 각 사람에게 필요한 말씀을 주시기를 부탁을 드립니다. Бүгүн дагы ар бир адамга керектүү сөздү беришиңди суранабыз. 하나님 말씀으로 위로받고 힘을 얻고 또 가야 될 길을 밝히 지도받는 귀한 시간이 되길 원합니다. Кудайым сен сөзүң аркылуу күч алып жана кайсыл жолдо, кайсыл багытта басыш керек экенди үйрөнүүгө жардам бере көр. 말씀을 전하는 자, 통역하는 자들, 그리고 말씀을 듣는 우리 모두의 마음을 주 성령님께서 감동시켜 주시옵소서. Сен сөзүңдү жеткизип жаткан адамдын, которуп жаткан адамдардын жана угуп жаткан баардык адамдардын жүрөктөрүн өзүң ыйык рух менен жетектей көр. 그래서 주님을 찬양하며 주님께 감사를 돌릴 수 있도록 인도해 주시옵소서. Ушундайча Кудайым сага ыраазычылык билдирип, сени даңтай ала тургандай кыла көр. 우리 구원받은 형제와 자매님들 가정 주님이 지켜 주시옵소서. Куткарылган бир туугандарыбыздын ар бирөөсүнүн үй бүлөсүн өзүң кам көрө көр. 생활 중에 큰 어려움이 없도록 주님이 돌봐 주시옵소서. Жашоолорунда кыйынчылыктар болбош үчүн өзүң кам көрө көр. 또 믿음으로 인한 핍박에서도 능히 견딜 수 있도록 주님이 힘을 주시옵소서. Ишеним үчүн келип жаткан койгундуктардан дагы жеңип чыга тургандай кылып күч бере көр. 또 육신의 건강도 주님이 지켜 주시옵소서. Ошондой эле ден соолуктарындагы Теңирим өзүң сактай көр. 그래서 주님 오시는 그날까지 주님의 일에 힘써다가 주님을 영광 중에 만나기를 원합니다. Теңирим сен келген күнгө чейин сенин иштериңди аткарып жатып, сени менен даңктын ичинде жолуккубуз келет. 혹시 우리 가운데 한 사람이라도 믿음으로 인해서 실족하는 사람이 없도록 주님이 도와주시옵소서. Биздин арабызда бир дагы адам ишенимден четтеп кетпеш үчүн өзүң жардам бере көр. 또 영원히 멸망하는 사람이 없도록 주님이 지켜주시옵소서. жана түбөлүктүү кыйроого кете турган адамдар жок болуш үчүн өзүң сактай көр. 이 나라에 주님이 세우신 우리 교회들이 있습니다. Теңирим сен бул өлкөгө тургузган биздин жыйындарыбыз бар. 모든 교회들 믿음 가운데 든든히 세워 주시옵소서. Бардык жыйындарыбызды ишенимде бекем тургуза көр. 또 이 시간 온라인으로 말씀을 듣고 계신 분들도 계십니다. жана ушул саатта онлайн форматында сөз угуп жаткандар бар. 주님께서 그분들의 믿음도 굳건히 붙잡아 주시기를 부탁을 드립니다. Теңирим алардын дагы ишенимин өзүң бекемдешиңди суранабыз. 교회가 다음 3월 달에 청년 집회 그리고 교회 학교 집회를 계획하고 있습니다. Ошондой эле жыйындан март айында жаштар үчүн арналган жана жыйын мектеп үчүн арналган семинар өткөзгөн жатабыз. 많은 우리 학생들, 청년들이 주님 앞에 나올 수 있도록 주님이 도와주시옵소서. Көптөгөн окуучулар жана жаштар Теңирим сен алдыңа келиш үчүн өзүң жардам бере көр. 많은 사람이 구원받아 믿음 가운데 든든히 세워지도록 주님이 인도해 주시옵소서. Көптөгөн адамдар куткарылып, ишенимде бекем турушуна Теңирим өзүң жардам бере көр. 오늘 모든 시간을 주님께 부탁드립니다. Бүгүнкү күндүн баардык убактын Теңирим сага тапшырабыз. 우리 모두에게 은혜로운 시간이 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. Бардыгыбызга ырайым ичинде убактардан болуш үчүн өзүң жетектей көр. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Бизди сүйгөн Ыйсанын ысымынан сыйындык. 아멘. Амин. 우리 본문의 말씀은 요한복음 15장 7절과 8절 말씀입니다. Бүгүнкү сөздүн негизги аяттары Жакан 15-бөлүм 7-8 аяттар.
요한복음 15장 7절과 8절 말씀입니다. Жакан 15 bölüm 7-8 аяттар. 우리 같이 읽어 보시겠습니다. Бул аяттарды чогуу окуйлу. Эгерде менин ичимде болсоңор, менин сөздөрүм силердин ичиңерде болсо, эмне кааласаңар да сурагыла, силерге берилет. Эгерде силер көп жемиш берсеңер, атам даңталат. менин шакирттерим болосуңар. 우리 지난번 두 주에 걸쳐서 요한복음 15장을 지금 배우고 있습니다. Биз сиздер менен 2 жумадан бери Жакан 15 bölümdü үйрөнүп жатабыз. 오늘 이제 세 번째 시간인데요. Аны үйрөнгөнүбүзгө бүгүн ушу 3-саат болду. 우리가 왜 그리스도 안에 있어야 되는지, Биз эмне себептен Машаяктын ичинде болушубуз керек? 왜 주님이 역사하시는 교회 가운데 있어야 하는지에 대한 엠네- 말씀을 지금 배우고 있잖아요. Эмне себептен Теңир иштеп жаткан жыйын ичинде болуш керек экендиги жөнүндө сөз үйрөнүп жатабыз. 그리스도 안에 교회 안에 있을 때 그 사람은 열매를 많이 맺을 수 있기 때문입니다. Анткени Машаяктын ичинде, башкача айтканда, жыйындын ичинде болгондо ошол адам көп жемиш бере алат. 포도 열매가 달리지 않는 포도나무는 가치가 없잖아요. Анткени мындай деле карасак, жемиш бербеген жүзүмдүн пайдасы жок. 그처럼 구원받은 그리스도인은 당연히 하나님 앞에 열매를 맺어서 자라가야 됩니다. Ошол сыяктуудай эле куткарылган машаякчылар дагы Кудайдын алдында жемиш берип өсүш керек. 바로 그것이 우리를 구원하신 하나님의 목적이죠. Бул болсо Кудайдын бизди куткарып алган максаты. 근데 어떻게 할 때 열매를 많이 맺습니까? Бирок канткенде биз көп жемиш бере алат экенбиз? 주님 안에 거할 때, Теңирдин ичинде болгонубузда. 교회 안에서 거할 때 열매를 많이 맺는 겁니다. Башкача айтканда, жыйындын ичинде болгонубузда көп жемиш бере алабыз. 그래서 오늘도 열매를 많이 맺기 위해서 우리가 무엇을 해야 되는지에 대해서 말씀을 배우고자 합니다. Ошол себептен бүгүн дагы биз көп жемиш бериш үчүн эмне кылыш керек экендигибизди үйрөнөлүк деп жатам. 왜냐하면 열매를 많이 맺어야지 하나님 앞에 영광이 되잖아요. Анткени биз көп жемиш бергенде гана Кудай даңкталат. 읽었던 요한복음 15장 8절의 말씀처럼요. Жаңа эле окуп кеткен Жакан 15 bölüm 8 аятта айтылгандай, 너희가 과실을 많이 맺으면 내 아버지께서 영광을 받으실 터이요. эгерде силер көп жемиш берсеңер, атам даңкталат дейт. 농부는 농사가 잘 돼야지만이 영광이 되잖아요. Дыйкан деле көп жемиш алганда даңкталат го. 사람들이 물어볼 거예요. Башка адамдар андан сурашат. 야, 어떻게 농사를 지었기에 이렇게 많은 열매를 거두게 되었습니까? Көп жемиш алыш үчүн жерди кантип иштеттиң деп. 농부는 자랑스럽겠죠? Ошондо дыйкан абдан мактанып айта алат, туурабы? 이렇게 농사를 지었습니다. Жерди ушундайча кылып иштеттим. 아주 자랑스럽고 많은 사람에게 존경을 받게 될 거예요. Аябай мактана алат жана башка адамдардын баары аны сыйлашат. 근데 농사를 지었는데 열매가 없다. Бирок эгерде жер иштеткени менен жемиш ала албай калса, 그 농부의 부끄러움이 되죠. анда бул дыйкандын уятка калганы болот. 그래서 구원받은 그리스도인들은 하나님 앞에 아름다운 열매를 많이 맺어야 됩니다. Ошол себептен куткарылган машаякчылар Кудайдын алдында көптөгөн жакшы жемиштерди бериш керекпиз. 그래야 내 아버지께서 영광을 받으실 것이요 너희가 내 제자가 되리라. Эмне үчүн? Анткени ошондо гана атам даңкталат жана менин шакирттерим болосуңар деп атат. 열매를 맺는 사람들이 주님의 제자라는 증거가 된다는 거예요. Бул болсо көп жемиш берген адамдарда алар Теңирдин шакирттери экенин далили болот деген 난 сөз. 주님의 제자입니다. Мен Теңирдин шакиртимин. 하나님께 사랑을 받습니다. Кудайдан сүйүүгө ээ болуп жашап жатам. 이렇게 말은 하는데 열매가 없다면요. Ушинтип сүйлөп, бирок эч жемиши жок болсо, 뭔가 잘못됐겠죠. анда бир нерсе туура эмес болуп 그래서 жатат. 오늘도 어떻게 하면 열매를 많이 맺는지를 같이 알아보려고 해요. Ошол себептен бүгүн дагы биз канткенде көп жемиш бере алабыз, ошол жөнүндө үйрөнүп көрөлү. 우리 지난주 말씀을 배우면서 마지막에 성령 충만에 대해서 말씀을 배웠잖아요. Өткөн жумада сиздер менен сөз үйрөнүп жатып, сөздүн аяк жагында рухка толуу жөнүндө үйрөнүп кеткенбиз. 열매가 많이 맺히는 것은 성령 충만의 결과예요. Биз рухка толгондо гана көп жемиш бере алабыз. 사도행전은 초대교회에 사도들이 복음을 전한
내용들이 기록이 되어 있습니다. Элчердин иштери китебинде баштапкы жыйында элчер кандайча жакшы кабар тараткандыгы жөнүндө жазылып турат. 그때 큰 역사가 일어났잖아요. Анткени ошол кезде абдан улуу иш жүргөн. 오순절 성령이 강림하시고 베드로 사도가 설교하니까 3,000명이 구원을 받았죠. 50-күн майрамында ыйык рух түшкөндө элчи Петр сөз айтканда 3000 адам куткарылган 또 болчу. 이제 3장과 4장을 읽어보면 또 새로운 사건이 기록이 되어 있죠. Ал эми 3 жана 4 бөлүмдөрдү карасак дагы бир окуя жазылат. 성전 미문 앞에서 구걸을 하는 거지가 있습니다. Ибадаткананын эшигинин алдында кайыр сурап отурган кайырчы бар болчу. 이 사람은 날 때부터 안전뱅이에요. Ал адам тубаса аксак болуп төрөлгөн. 그 사람들이 그 사람을 데려다가 성전 앞에 앉혀놓고 구걸을 시키는 거죠. Ошол септен адамдар аны ибадаткананын эшигин алдына көтөрүп келип, ошол жерден кайыр сурасын дешчү. 자기 발로 움직일 수가 없으니까요. Анткени ал өзүнүн буттары менен ал жерге басып бара алчу эмес. 마침 그곳을 베드로와 요한이 지나갔죠. Анан ал ошол жерде отурганда ал жактан Петр менен жакын өтүп бараткан болот. 그 거지가 베드로와 요한을 바라보고 구걸을 합니다. Анан ал кайырчы адам дагы Петр менен жакынды көрүп, алардан дагы кайыр сурайт. 저를 조금만 도와주십시오. Мага кичине жардам бергилечи деп. 근데 베드로 사도가 뭐라 말하죠? Анан ошондо элчи Петр ага эмне деп жооп берди эле? 나는 은과 금은 나는 없다. Менде алтын, күмүш жок. 하지만 내게 있는 것을 네게 주겠다. Бирок менде эмне бар болсо, ошону сага берем дейт. 일어나 걸어라. Ордуңан туруп бас дейт. 바로 예수 그리스도의 이름으로 일어나 걸어라라고 말을 했습니다. Ыйса Машаяктын атынан буйрук кыламын, ордуңан туруп бас дейт. 어떻게 됐죠? Ошондо эмне болду? 일어났어요. Ордунан турду. 걷고 뛰고 너무 즐거워했잖아요. Ан басты, секирди, чуркады, аябай кубанды. 그 광경을 지켜본 많은 사람이 깜짝 놀랐습니다. Анан ошол болгон окуяны көргөн көптөгөн адамдар аябай таң калышат. 도대체 이들이 누구길래 이 사람을 낫게 만들었는가? Бул адамды айыктыра алгыдай бул адамдар ким? 그때 베드로 요한이 쭉 설교를 했죠. Ан ошондо Петр менен жакан сөз өтүшөт. 바로 유대인들이 십자가 못 박아 죽였던 예수님의 이름으로 이 사람을 낫게 했고 Жүйүттөр айкаш жыгачка кадап өлтүргөн Ыйса Машаяктын аты аркылуу биз бул адамды айыктырдык деп. 예수님이 누구신지를 쭉 설교한 거예요. деп айтып туруп, анан Ыйса ким экендиги жөнүндө сөз айтып беришет. 그날 5,000명이 구원을 받았어요. Анан ошол күнү 5000 адам куткарылат. 놀라운 일이 일어났죠. Аябай кереметтүү иш болот. 그리고 날마다 구원받는 사람이 점점점 많아졌죠. Ан ошондон баштап куткарылгандар күндөн күнгө көбөйөт. 그 이유가 뭘까요? Анын себеби эмнеде? 성령의 충만이었습니다. Алар ыйык рухка толгондуктан. 성령의 충만함을 받고 복음을 담대하게 전한 거예요. Анткени алар рухка толгондуктан жакшы кабарды кайраттуулук менен тарата алышты. 그러니까 성령의 또 하나님이 기뻐하신 열매를 맺기 위해서 우리가 무엇을 해야 됩니까? Ошондуктан биз ыйык жазууну карасак, Кудайга жаккан көп жемиш бериш үчүн эмне кылыш керек экенбиз? 예, 성령의 충만함을 받아야 됩니다. Албетте рухка толуш керекбиз. 지난주 말씀 배웠잖아요. Өткөн жумада сиздер менен сөздү үйрөнгөн болчубуз. 에베소서 5장 18절에 보면 Эфестиктерге 5-бөлүмдө 술 취하지 마라 이는 방탕한 것이니 오직 성령의 충만을 받으라. шарап ичип мас болбогула, анткени бул бузулган жашоого алып барат. Тескерисинче рухка толгула дейт. 지난주 마지막에 배웠던 말씀입니다. Бул аятты сиздер менен өткөн жуманын сөзүн аяк жагында үйрөнүп 자, кеткенбиз. 그런데 이 성령 충만을 사람들이 좀 오해를 합니다. Бирок ушул рухка толуу деген сөздү көп адамдар туура эмес түшүнүшөт. 이 성령 충만이 무슨 말일까요? Бул рухка толуу деген сөздүн мааниси кандай? 갑자기 막 방언을 하고 Рухка толгондо күтүүсүз жерден бөтөн тилдерде сүйлөп, 기적을 보이고 же кереметтерди көрсөтүп, 이런 것이 성령 충만일까요? ушундай нерселерди кылганы анын рухка толгону болуп эсептелеби? 그것이 성령 충만이 아니고요. Бул нерселер рухка толуу болуп эсептелбейт. 그것은 성령 충만의 결과가 그렇게 나오는 거예요. Бул рухка толуунун ошол жыйынтыгында ушундай нерселер чыгат. 그러면 성령 충만이라는 말이 무슨 말일까요? рухка толуу деген сөздүн мааниси кандай? 가장 정상적인 상태를 성령 충만이라고 하는 거예요. 네, адамдын эң нормалдуу абалын рухка толуу деп түшүндүрөт. 구원받은 사람의 가장 정상적인 모습. Ошо кандай адамдын, куткарылган адамдын эң нормалдуу абалы
ушундай болот. 그 모습을 보고 성령 충만을 받았다라고 말을 하는 거예요. Анан ошондой абалын рухка толду деп айтылат. 여러분 핸드폰, 스마트폰도 가지고 있잖아요. Барыңыздарда телефон барбы? 밤새 뭘 합니까? Анан түнү бою эмне кылып коесуздар аны? 충전하죠. Зарядкага сайып коесуздар. 그러면 100%란 딱 숫자가 뜹니다. Анан ошондо 100% деген сан чыгып калат. 그 상태가 핸드폰 배터리에 충만한 상태죠. Анан бул болсо ошол телефондун зарядка толуп турган абалыбы? 자동차에 배터리가 있습니다. Машинанын деле аккумулятору бар. 배터리가 충만하면요. Эгер ошо аккумулятор толук болсо, 시동 잘 걸리죠. анда машина жакшы жүрөбү? 부릉 당장 시동이 걸립니다. Анан дароо эле ал оталат. 근데 배터리가 없으면요. Бирок эгерде аккумулятор отуруп калса, 끼리 틱틱틱 시동이 안 걸리죠. анан ушундайша кыйчылдап оталбай калат. 아마 경험해 보신 분들이 계실 겁니다. Анан ушундай нерселерди көрсөңүздөр керек. 배터리가 방전돼 버린 거죠. Анан эмне үчүн андай болуп калды? Аккумулятор отуруп калгандыктан. 하지만 충만하면요. Бирок ага толуп турса, 시동이 금방 걸립니다. анда машина тез эле оталат. 자, 그리스도인들도 마찬가지예요. Бул машаякчыларга дагы тиешелүү. 뭐 성령 충만을 받으라고 하니까 특별한 것으로 생각한 분들이 계시는데 그렇지 않습니다. Рухка толуш керек деп айтканда өзгөчө бир нерсе болот деп ойлогондор бар, бирок бул андай эмес. 가장 정상적인 상태를 말하는 거예요. Бул эң нормалдуу абалды түшүндүрөт. 자, 어떤 모습이 가장 정상적인 Эң 상태일까요? нормалдуу абал деген бул кандай абал? 자, 구원받은 사람은 무엇을 받은 사람들이죠? Куткарылган адамдар эмнени алган адамдар? 예, 하나님으로부터 놀라운 사랑을 받은 자들이에요. Кудайдан улуу сүйүүнү алган адамдар да. 로마서 5장 5절에 보시면 Римдиктерге 5-бөлүм 5-аятты карасак, 성령으로 말미암아 하나님의 사랑이 너희 마음에 부음받음이니라고 기록을 하고 있습니다. Кудайдын сүйүүсү бизге берилген ыйык рух аркылуу жүрөгүбүзгө төгүлгөн деп жазылып турат. 구원을 받을 때 성령을 받잖아요. Биз куткарылганда ыйык рухка ээ болобуз го. 성령은 무엇을 깨닫게 해주십니까? Ал эми ошол ыйык рух эмнени түшүндүрөт? 하나님이 나를 얼마나 사랑하시는지, Кудай мени канчалык сүйөөрүн, 우리를 얼마나 사랑하시는지, бизди канчалык сүйөөрүн, 그 사랑을 우리가 깨닫게 되잖아요. биз ошол сүйүүсүн түшүнөбүз. 이거는 사람의 지혜로 알 수 있는 것이 아닙니다. Бул нерсени биз адамдык акыл менен түшүнө албайбыз. 사람의 지식으로 알 수 있는 것이 아니에요. Адамдын акыл менен түшүнө ала турган нерсе эмес. 오직 성령의 역사로서만 그 사실을 깨닫게 되는 겁니다. Тек гана ыйык рухтун жардамы менен биз ушул чындыкты түшүнө алабыз. 자, 하나님의 사랑이 우리 마음에 부음받되었어요. Кудайдын сүйүүсү биздин жүрөгүбүзгө төгүлгөн деп атат. 그러면 정상적인 상태가 어떤 상태일까요? Ошондо биздин нормалдуу абалыбыз кандай болуш керек экен? 우리도 하나님을 사랑하는 거예요. Биз дагы Кудайды сүйүшүбүз керек. 주님을 사랑하는 겁니다. Теңирди сүйүшүбүз керек. 교회를 사랑하고 Жыйынды сүйүшүбүз керек. 또 구원받은 형제와 자매를 사랑하는 거예요. Куткарылган бир туугандарды сүйүшүбүз керек. 그것이 과한 것이 아니라 극히 정상적인 모습이잖아요. Мындай кылуу деген аша чапкандык эмес, биз үчүн эң нормалдуу абал ушундай болуш керек. 내가 큰 사랑을 받았기 때문에 사랑이 자연스럽게 나온다는 거죠. Мен ушундай улуу сүйүү алгандыктан сүйүү менден чыгып туруш керек. 이게 성령 충만의 상태를 말하고 있는 겁니다. Бул рухка толгон абал ушундай болот. 또 사도행전 2장에 보면 Анан элчилердин иштери 2-бөлүмдү карасак, 하나님은 우리 예수님을 구원받은 사람의 주와 그리스도로 삼으셨습니다. Кудай ыйсаны куткарылган адамдар үчүн Кудай өзү теңир жана машаяк кылган. 사도행전 2장 36절에 기록되어 있거든요. Элчилердин иштери 2-бөлүм 36-аятта жазылат. 하나님 예수님을 우리의 주인으로 삼으셨어요. Кудай өзү бизге ыйсаны теңир жана куткаруучу машаяк кылып койду. 우리의 그리스도 구세주죠. Биздин куткаруучубуз. 왜 우리가 주님에게 주님이라 말을 씁니까? Эмне үчүн биз теңир деп айтабыз? 주님, Теңир деп. 나의 주인이다 그런 Ошо 말이잖아요. тегедер теңирим менин кожоюнум деген маанини түшүндүрөт. 그러면 정상적인 상태가 뭘까요? Ошондо биздин нормалдуу абалыбыз кандай болуш керек экен? 정말 주님을 내 삶의 주인으로 삼는 거예요. Теңирди чындап менин жашоомдун кожоюну деп жашоо. 사람들은 구원받은 것만 좋아하죠. Бирок көп адамдар куткаруу алганына эле сүйүнүп жүрүшөт. 주는 빼버리고 그리스도만 좋아해요. Кожоюн дегенди алып таштап, машаякты эле жакшы көрүшөт. 나를 구원하신 분, Мени куткарган, 나를 사랑하신 분, мени сүйөт,
나라 천국 가게 만들어 주신 분. мени бейишке баргыдай кылып койгон 그럼 деп 그것만 생각하잖아요. адамдар ошол жагын эле ойлошот. 하지만 하나님 우리 예수님을 우리의 주와 그리스도로 삼으셨어요. Бирок Кудай бизге ыйсаны теңир, башкача айтканда кожоюн кылып койгон. 이제 내 몸의 주인이 누구죠? Ошондо менин денемдин кожоюну ким экен? 주님입니다. Теңир. 내 모든 것의 주인이 누구죠? Менин баардык нерсемдин кожоюну ким экен? 주님이에요. Теңир. 나를 구원하신 것으로만 생각하시면 안 됩니다. Мени куткарды деп ошол эле жагын ойлобошубуз керек. 우리의 주인으로 삼아 주신 거예요. Аны биздин кожоюнубузда кылып койду. 내가 살아도 주를 위해 살고 Мен жашасам да Теңир үчүн жашашым керек. 죽어도 주를 위해 죽나니 Өлсөм дагы Теңир үчүн өлүшүм керек. 우리가 사나 죽으나 주의 것이로라. Анткени биз жашасак да өлсөк дагы Теңирдикибиз. 그것은 절대 과한 것이 아니에요. Бул нерселер аша чапкандык эмес. 지나치고 넘친 것이 아니라니까요. 아샤 чапканды колубуздан келбей турган нерсе эмес. 그는 지극히 정상적인 상태를 말하는 겁니다. Бул биздин эң нормалдуу абалыбыз ушундай болуш керек. 정말 그 사랑을 깨달은 사람이라면 эгерде адам чындап ошол сүйүүнү түшүнгөн болсо, 주님을 나의 주인으로 삼고 ана Теңирди өзүмдүн кожоюнум катары эсептеп, 이제 나의 나머지 모든 삶을 주님 위해 살아가잖아요. эми калган бүт жашоомду Теңирге арнап жашайм. 그것은 정상적인 모습이라는 거죠. Бул биздин нормалдуу абалыбыз ушундай. 그리고 성령을 받았습니다. Биз ыйык рухка ээ болдук. 자, 성령은 무슨 일을 하시죠? Ал эми ыйык рух кандай иштерди аткарат? 사도행전 1장 8절에 보시면 Элчилердин иштери 1-бөлүм 8-аятта 성령이 너희가 임하시면 너희가 성령을 받고 ыйык рух үстүңөргө түшкөндөн кийин күч аласыңар да 온 유대와 예루살렘과 온 유대와 Иерусалимде бүт Жүйүт аймагында, 사마리아와 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라. Самарияда атүгүл бүт дүйнө жүзүндө менин күбөлөрүм болосуңар деген. 성령은 무슨 일을 하시죠? Ошондо ыйык рух кандай иш аткарат экен? 하나님이 계획하신 그 구원, Кудай пландап койгон куткарылууну, 인간을 구원하기 위해서 하나님이 계획하신 것이 있잖아요. адамзатты куткарыш үчүн Кудайдын түзгөн планы бар го. 또 예수님은 그 구원을 이루기 위해 세상에 사람의 모습으로 오셨고요. Ыйса болсо ошол куткарылууну аткарыш үчүн бул дүйнөгө келген. 그리고 성령 하나님은요. Ал эми ыйык рух Кудай болсо, 하나님이 계획하시고 예수님이 이루신 이 구원의 복음을 전하는 일을 하시는 거잖아요. Кудай пландаган, ыйса аткарган жакшы кабарды таратуу ишин аткарат. 내가 성령을 받을 때 큰 권능을 받는다. Силерге ыйык рух түшкөндө күч аласыңар да дейт. 그래서 예루살렘부터 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라라고 말씀을 하셨어요. Иерусалимден баштап атүгүл бүт дүйнө жүзүндө менин күбөлөрүм болосуңар деп айтып 그렇게 жатат. 복음을 전해라라고 말씀하신 것이 아니고 Жакшы кабарды тараткыла деп айтып жаткан жок. 성령님은 자연스럽게 그 일을 해 나가실 것을 말씀해 주신 거예요. Ыйык рух ошол ишти аткарары жөнүндө айтылып атат. 그러니까 성령 충만이라는 게 뭐죠? Ошондо рухка толуу деген сөздүн мааниси кандай экен? 이상한 것이 아닙니다. Бул бир кызыктай нерсе эмес. 주님을 사랑하고 Биздин Теңирди сүйгөнүбүз, 주님이 계신 교회를 사랑하고 Теңир болгон жыйынды сүйгөнүбүз, 구원받은 형제와 자매를 잘 사랑하고 섬기고 куткарылган бир туугандарды сүйгөнүбүз жана аларга кызмат кылганыбыз. 그렇죠? туурабы? 그리고 이 복음을 전하고 Анан ошол жакшы кабарды таратканыбыз, 주님을 내 주인으로 섬기고 Теңирди өзүмдүн кожоюнум катары кызмат 그렇게 кылганыбыз. 살아가는 것이 성령 충만의 삶이라는 거예요. Ушундай жашоо рухка толгон жашоо болуп эсептелет. 이거 성령 충만을 오해하시면 안 됩니다. Рухка толууну туура түшүнүш керек сиздер. 다시 말씀을 드리면요. Кайра кайталап түшүндүрсөм, 정말 구원받은 사람의 지극히 정상적인 상태를 성령 충만이라고 하는 거예요. рухка толуу деген бул куткарылган адамдын эң нормалдуу жашоосу болуп эсептелет. 주님은 그런 사람을 통해서 일을 해 나가시기 때문입니다. Анткени Теңир ошондой адамдар аркылуу өзүнүн ишин жүргүзөт. 그래서 성령의 충만을 받아야 된다라고 말씀을 하신 거예요. Ошол себептен рухка толуш керексиңер деп айтып жатат. 자, 성령 충만을 받은 사람들은 어떤 삶을 살아갈까요? Ал эми рухка толгон адамдар кандай жашоо менен жашайт? 또 다르게 설명을 드리면 Башкача сөздөр менен түшүндүрсөм, 정말 구원받은 사람의 정상적인 삶은 어떤 모습일까요? куткарылган адамдын нормалдуу абалы, нормалдуу жашоосу кандай болуш керек экен? 이 데살로니가 교회가요. Бул Тессалоникада жыйынды карасак, 성령 충만의 삶을 살았어요. ал рухка толгон жашоо менен жашаган. 지극히
정상적인 삶을 살았다고 말씀을 드리는 겁니다. эң нормалдуу жашоо менен жашаган болчу. 그들이 어떤 삶을 살았을까요? Алардын жашоосу кандай болду эле? 자, 데살로니가 전서 1장 3절을 보십시오. Биринчи Тессалоникалыктарга 1-бөлүм 3-аятты карасак. 1장 3절입니다. 1-бөлүм 3-аят. 우리 같이 한번 읽어 보실까요? Бул аятты чогойгойлу. Кудай атабыздын алдында ишеним менен кылып жаткан ишиңерди, сүйүү менен кылып жаткан эмгегиңерди жана Теңирибиз Ыйса Машаяка үмүттөнүү менен чыдамдуулук көрсөтүп жатканыңарды дайыма эскеребиз. 바울은 정말 데살로니가 교회를 생각할 때마다 기도하고 감사한 마음이 있었죠. Элчи Паул Тессалоникадагы жыйынды эстеген сайын дайыма алар үчүн сыйынчу жана алар үчүн дайыма ыраазы болчу. 그러면서 이 내용을 말씀을 하고 있습니다. Анан кийин бул аятта сөздөрдү айтып 여기 жатат. 이제 세 가지를 말씀하고 있는데요. Бул аятта 3 нерсе айтылган. 너의 믿음의 역사, Ишеним менен кылып жаткан ишиңер дейт. 그리고 사랑의 수고, Сүйүү менен кылып жаткан эмгегиңер дейт. 그리고 예수님에 대한 소망의 인내. Жана Теңирибиз Ыйса Машаяка үмүттөнүү менен чыдамдуулук көрсөтүп жатканыңар дейт. 이 모습을 보였던 거예요. Ушул нерселерди көрсөтүшкөн. 자, 먼저 이게 믿음의 역사라고 그랬잖아요. Биринчи ишеним менен кылынып жаткан иш жөнүндө айтылып жатат. 이 말은 이렇게 설명할 수 있습니다. Бул сөздү мындайча түшүндүрсөк болот. 정말 믿음이 있는 사람은 행함으로 당연히 나오게 되어 있다. Эгерде адамда ишеним болсо, ал ишеними иш жүзүндө көрсөтүлөт. 믿음이 있다고 말하면서 전혀 행하지 않는다면요. Менде ишеним бар деп, бирок иш жүзүндө эч нерсе жок болсо, 그 믿음이 아니죠. анда ишеним жок. 그렇죠? Туурабы? 정말 믿음이 있다면 당연히 행함으로 나올 거예요. Эгерде адамда ишеним болсо, ал ишеними иш жүзүндө көрүнөт. 믿음의 역사가 일어난다는 거죠. ишеним менен кылынган иштер болот. 누가복음 17장 6절에 보면 Лука 17-бөлүм 6-аятты карасак, 예수님이 이런 말씀을 하셨거든요. Ыйса мындай сөздөрдү айткан. 너에게 겨자씨 하늘만한 믿음이 있다면 뽕나무 들어 바다에 신기오라 하여도 신기오을 것이요. Эгерде силердин сары кычы данында ишенимиңер болсо, бул тыт тарагына тамырың менен суурулуп, деңиздин ичине отургузул десеңер, ал силерди укмак дейт. 이상한 말씀을 하셨죠. Ушундай кызыктай сөздөрдү айткан. 너에게 겨자씨 하늘만한 믿음이 있다면 Эгерде силердин сары кычы данында ишенимиңер болсо дейт. 뽕나무에게 딱 명령하는 거예요. Бул тыт тарагына буйрук берсеңер деп атат. 땅에서 뽑혀서 바다에 신기오라. тамырың менен суурулуп, деңиздин ортосуна отургузул деп. 그러면 그것이 너에게 순종하였을 거다. Ошентип айтсаңар, ал силерди укмак дейт. 이게 무슨 말일까요? Бул сөздөрдүн мааниси кандай? 정말 믿음이 좋은 사람이 이제 뽕나무에게 말을 하는 거예요. Чындап эле ишеним аябай жакшы адам тыт тарагына барып алып айтып атат. 야 나무야 뽑혀서 이 숲을 호수 한가운데 신겨져라. Дарак, сага буйрук кыламын, ысык көлдүн ортосуна отургузул. 나무가 신겨지는 거 보셨어요? Дегенде отургузулуп калган дарактарды көрдүңүздөр беле? 그런 거 본 적 없잖아요. Мындай көргөн эмеспиз да. 근데 왜 예수님이 이런 말씀을 하셨을까요? Бирок Ыйса эмне себептен бул сөздөрдү айткан? 이 의미를 잘 생각해 보셔야 됩니다. Ошол сөздөрдүн маанисин жакшылап ойлонуп көрүшүбүз керек. 우리에게 믿음을 더해 주십시오라고 말했을 때 Шакирттери биздин ишенимибизди арттыр деп айтышканда, 내가 지금 믿음이 있다고 생각을 하냐? силерде ишеним бар деп ойлоп атасыңарбы? 너희 믿음 없다 그런 말씀이에요. Силерде али ишеним жок деген маанидеги сөз. 진짜 믿음이 있다면 Эгерде силерде чындап ишеним бар болсо, 너에게 겨자씨 하늘만한 믿음이 있다면 силерде сары кычы данында ишеним болсо, 놀라운 일을 경험하게 될 것이다. анда кереметтүү ишти көрөсүңөр дейт. 이 말씀을 하신 거거든요. Ушундай сөздөрдү айтып жатат. 여러분 겨자씨가 어떠신 줄 아세요? Сары кычы даны кандай дан билесиздерби? 시중에 가장 작은 씨입니다. Дандардын ичинен эң кичинекей болуп эсептелет. 그 나중에 이제 씨가 싸게 나고 나무가 되거든요. Бирок кийин андан сабак өсүп чыгып, анан ал чоңоюп, чоң даракка айланат. 그럼 거의 나무가 한 5m까지 올라간대요. Ал болсо 5 метрге чейин өсөт деп айтылат. 큰 나무가 되고 Аябай чоң дарак болот. 새가 그 가지에 앉을 수 있을 만큼 큰 나무가 된다고 말씀하셨거든요. Куш канаттуулар уялай ала турганчалык чоң дарак болуп өсүп чыгат дейт. 누가복음 13장에서도 그렇게 말씀을 하셨습니다. Лука 13-бөлүмдө бул жөнүндө айтылган. 이게 무슨 말일까요? Бул сөздүн мааниси кандай? 자,
씨에 생명이 있다면 Ан ошол данда өмүр бар болсо, 생명이 있다면 점점 자라게 될 ал 것이고 тирүү болуп өмүр бар болсо анда ал сөзсүз түрдө өсөт. 큰 나무가 되지 않겠어요? Чоң дарак болот дейт. 생명이 없다면요. Эгерде анда өмүр жок болсо, 나무가 될 수가 없죠. анда ал дарак боло албайт да. 진짜 내가 생명이 있냐라고 물어보시는 말씀이고요. Силерде чындап өмүр барбы деген суроо десек болот. 진짜 구원받은 생명이 있다면 Чындап куткарылган өмүр бар болсо, 놀라운 믿음의 역사가 일어나게 되어 있어요. анда кереметтүү ишенимдин иши жүрөт дейт. 자, 밭에 뽕나무가 있습니다. Мисалы үчүн талаада тыт дарактары турат 이게 дейли. 뽑혀서 바다에 신기 온다고 말씀을 하셨잖아요. Ошол тыт дарагы тамыр менен суурулуп деңиздин ортосуна отургузулат деп атат. 세상에 있던 우리가요. Бул дүйнөдө жашаган биз, 세상에 살고 있던 우리가 дүйнөдө жашап жаткан биз 이제 뽑히는 거예요. тамырыбыз менен суурулуп чыгып, 정말 구원을 받게 되면 뽑힙니다. 세상에서 뽑힙니다. чындап куткарылган болсок, биз бул дүйнөдөн тамырыбыз менен суурулуп чыгабыз. 그리고 어디로 심겨지죠? Анан каяка отургузулабыз? 바다처럼 넓은 주님 한 주님께로 딱 심기는 거예요. Деңиздей кенен теңирге отургузулабыз. 그 놀라운 역사에 대해서 말씀해 주고 있는 겁니다. Ушундай кереметтүү иш жөнүндө айтылып жатат. 진짜 구원을 받았다면, Эгерде чындап куткарылган болсок, 진짜 구원받은 믿음이 있다면 чындап куткарылган ишенимибиз болсо, 역사가 당연히 일어날 거다. анда ушундай иш сөзсүз түрдө болот дейт. 그렇잖아요. Туурабы? 작은 씨가 큰 나무가 된다니까요. Мына кичинекей эле дандан ушундай чоң дарак өсүп чыгып атат. 그리고 여기서 일어날 것을 말씀한 겁니다. Ушундай иш болорун айтып жатат. 아브라함은 갈대아 우르에 살았습니다. Мисалы үчүн Ыбрайым Казимдердин Ур шаарында жашаган. 하나님 아브라함을 뽑아냈잖아요. Ал жерден Кудай Ыбрайымды сууруп чыкпадыбы? 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Анан мен сага көрсөткөн жерге баргын деди. 가나안 땅에 심으신 거예요. Аны Канаан жерине отургузду. 이스라엘 사람들이 애굽에 종으로 살고 있었습니다. Же болбосо Исраил эли Мисир жеринде кулчулукта жашашчу. 그래서 뽑아냈잖아요. Ал жерден сууруп чыкты. 어디다 심으셨죠? Анан каяка отургузду? 예, 가나안 땅에 심으셨잖아요. Аларда Канаан жерине отургузду. 그처럼 구원받은 사람도 Ушул сыяктуудай куткарылган 정말 адамдардагы 구원받은 사람이라면 эгерде чындап куткарылган болсо, 이제 운명이 옮겨지는 거예요. анда анын тагдыры өзгөрөт деген сөз. 세상에 속한 사람이 아니라 Дүйнөгө таандык адам эмес, 이제 하나님께 속한 사람으로 옮겨지는 거예요. Кудайга таандык адам болуп өзгөрөт. 그리고 큰 믿음의 역사가 일어나게 되어 있습니다. Ошондо чоң ишенимдин иши жүрөт. 이거는 자연스러운 모습이라는 거예요. Бул негизи эле ушундай болуш керек. 구원받은 사람이라면. Куткарылган адам болсо. 그래서 믿음의 역사와 Бул ишеним менен кылып жаткан ишиңер дейт. 또 두 번째 사랑의 수고에 대해서 말하고 있잖아요. Экинчи эмне жөнүндө айтылып атат? сүйүү менен кылып жаткан эмгегиңер дейт. 진짜 사랑은 수고로서 증명이 되는 거예요. Чыныгы сүйүү эмгек аркылуу далилденет. 사랑한다고 말하면서 전혀 일하지 않아요. 수고하지 않아요. Сени сүйөм деп айтып коюп, бирок эч эмгек кылбаса, 그건 사랑하는 게 아니죠. анда ал чындап сүйгөндүгү эмес. 어머니의 사랑을 생각해 보십시오. Мисалы үчүн эненин сүйүүсүн ойлоп көрсөңүздөр. 자녀를 사랑하는 그 사랑을 생각해 보자고요. Эненин балдарына болгон сүйүүсүн ойлоп көрсөңүздөр. 얼마나 많은 수고를 합니까? Ал балдар үчүн канчалык эмгек жумшайт. 또 가족을 사랑하기 때문에 Анан үй бүлөсүн сүйгөндүктөн 아침에 일찍 일어나서 음식을 준비하고 таң атпай туруп тамак жасайт. 가족에게 음식을 먹이고 Үй бүлөсүнө тамак даярдап берет. 또 집을 딱 청소하고 Үйүн тазалайт. 또 어린 아이를 위해서도 그렇게 부모님이 그렇게 하잖아요. Кичинекей балдар үчүн ата эне ушундай кылат. 먹이고 입히고 씻기고 Тамак берет, кийим кийгизет, 또 жуунтат, 가르치고 окутат. 평생을 수고합니다. Өмүр бою алар үчүн эмгек кылат. 누가 시켜서 그렇게 하는 거 아니에요. Бирөө ошондой кыл дегендиктен кылбайт да. 그렇게 하고 싶은 거예요. Ошол иштерди кылгысы келет. 왜 사랑하니까. Эмне үчүн? сүйгөндүктөн. 정말 구원받은 사람이라면 Эгерде адам чындап куткарылган болсо, 성령에 충만한 사람은요. адам рухка толгон болсо, 정상적인 그리스도인들은 нормалдуу машаякчылар 사랑의 수고를 하는 겁니다. сүйүү менен эмгек кылышат. 이게 사도 바울이 어떤 수고를 한 줄 아십니까? Элчи Паул кандай эмгек кылган билесиздерби? 데살로니가 전서 2장 7절에 보면 1 Тессалоникалыктарга 2 бөлүм 7 аятты карасак, 7절 8절에서 이렇게 말씀하고 있죠. 7-8 аяттарда мындай сөздөр жазылган. 같이 읽어볼까요? Бул аяттарды чогуу окуйлу. Машаяктын элчилери катары силерге салават менен келсек деле болмок.
Бирок биз баласын бөпөлөгөн энедей болуп силерге жумшак мамиле кылдык. 그치 바울은 마치 젖먹이를 기르는 어머니의 심정으로 이 말씀을 기록하고 있는 거예요. Бул сөздөрдү элчи Паул баласын бөпөлөгөн энедей болуп жазып жатат. 유모가 젖먹이를 기르는 어머니가 자기 자녀를 기르는 것 같이 하였다. Биз баласын бөпөлөгөн энедей болуп силерге жумшак мамиле кылдык дейт. 8절에 보면 8-ci аятты карасак, 같이 읽어보시겠습니다. бул аятты да чогуу окуйлук. Силерге болгон сүйүүбүздөн улам, биз силерге жакшы кабарды таратып гана тим болбостон, өз жаныбызды берүүгө да даяр элек. Анткени силер биз үчүн кымбат болуп калдыңар. 바울이 어떤 마음으로 복음을 전했죠? Паул кандай жүрөк менен жакшы кабар таратты эле? 어떤 마음으로 형제와 자매를 대했을까요? Кандай жүрөк менен бир туугандарга мамиле кылды эле? 젖먹이를 기르는 어머니의 심정으로 형제와 자매를 대한 거예요. Баласын бөпөлөгөн энедей бир туугандарына мамиле кылган. 그래서 복음으로만 아니라 내 목숨까지 주기를 절교했다. Ошол себептен бул жерде биз силерге жакшы кабарды таратып гана тим болбостон, өз жаныбызды берүүгө да даяр элек дейт. 복음만 전한 것이 아니죠. Ал жакшы кабар гана тараткан эмес. 목숨까지 주기를 내가 즐거운 마음으로 했다. Өз жанымды берүүгө да даяр элем деп атат. 그 이유가 무엇입니까? Анын себеби эмнеде? 내가 나의 사랑하는 자이기 때문이다. Силерге болгон сүйүүбүздөн улам дейт. 이게 사랑의 모습이잖아요. Сүйүү ушундай болот. 사랑은 사랑하는 사람에서 모든 걸 다 줍니다. Сүйгөн адам өзүнүн сүйүктүү адам үчүн баардык нерсени берет. 기쁨으로 수고하잖아요. Кубаныч менен эмгек кылат. 즐거움으로 수고합니다. Кубаныч менен, сүйүнүч менен эмгек кылат. 그래서 당연히 사랑은 수고를 동반하는 거죠. Мына сүйүү бул эмгек кылдырат. 또 고린도 후서 12장 15절에 보면요. Анан 2 Корунтуктарга 12 бөлүм 15 аятты карасак, 우리 이 말씀을 같이 읽어보시겠습니다. бул аятты дагы чогуу окуйлук. Силер мен силерди сүйгөнчөлүк сүйбөсөңөр да, силердин жаныңар үчүн мен чын көңүлүм менен колумда болгондун баарын сарптаймын, өзүмдү да аябаймын. 자, 바울은 고린도 교회 성도에게 편지를 써보내고 있습니다. Элчи Паул Корунттагы ыйык бир туугандарга кат жазып жатат. 내가 너희 영혼을 위하여 크게 기뻐한다. Силердин жаныңар үчүн мен чын көңүлүм менен дейт. 내가 지 모든 재물을 다 사용한다. Колумда болгондун баарын сарптаймын. 그리고 내 몸도 너희를 위해서 내어줄 수 있다. Өзүмдү да аябаймын дейт. 이렇게 사랑을 표현하고 있잖아요. Ушундайча аларга болгон сүйүүсүн айтып жатат. 복음만 전하는 곳으로 끝내는 것이 아니라 Аларга жакшы кабар таратып гана тим болуп калган жок. 구원받은 형제와 자매가 믿음에 세워질 때까지 Куткарылган бир туугандар ишенимде турганга чейин 계속 말씀을 전해주고 аларга кайра сөз өтүп, 또 교제해주고 алар менен баарлашып, 또 그 일을 위해서 자기 재물을 다 사용하고 ан ошол иш үчүн колумда болгон баардыгын сарптаймын дейт. 내 목숨까지 사용하겠다. Өзүмдү дагы аябаймын деп атат. 내가 널 이렇게 사랑한다. Мен силерди ушунчалык сүйөм 이 дейт. 바울 사도의 간증이잖아요. Бул элчи Паулдун күбөлүк сөзү. 바로 이 모습이 성령 충만한 사람의 모습이라는 거죠. Мына рухка толгон адам ушундай абалда болот. 다른 말로 하면요. Башкача айтканда, 정상적인 그리스도인의 모습이라는 겁니다. бул нормалдуу машаякчын абалы ушундай болот. 그리고 또 소망의 인내에 대해서 말하고 있잖아요. Анан үмүттүңөр менен чыдамдуулук көрсөтүп жатканыңар дейт. 우리는 주님을 다시 만날 소망을 가지고 있습니다. Биз Теңир менен жолугабыз деген үмүтүбүз бар. 다시 만나는 게 그냥 만날 소망을 가지고 있죠. Биз Теңир менен жолугабыз деген үмүтүбүз бар. 우리 처음 만나는 거니까. 우리 주님을 처음 만나잖아요. Теңир менен ушу жолукканда биринчи жолугабыз да туурабы? 그렇죠? 우리 성경으로서 만났지만 Биз ыйык жазуу аркылуу бир жолуктук. 이제 잠시 후에 직접 만나게 돼요. Бир аз убакыттан кийин өзү менен бетме бет жолугабыз. 언제 만나죠? Качан жолугабыз? 언제 우리가 주님을 만날 수 있죠? Теңир менен биз качан жолуга алабыз? 몰라요? Билбейсиздерби? Код. 네, 주님 오시는 날, Теңир келген күнү. 주님 우리를 데리러 오시잖아요. Теңир бизди алып кеткени келет да. 그때 만납니다. Ошол күнү жолугабыз. 아니면 또 먼저 만나는 분들도 있죠. Ага чейин эле жолуккандар дагы бар. 어쨌든 우리는 주님을 만날 소망을 다 가지고 있어요. Кандай болсо дагы баарыбызда Теңир менен жолугабыз деген үмүтүбүз бар. 우리가 소망이 있기에 삶에서 모든 고난과 어려움과 핍박을 다
이길 수 있잖아요. Бизде ушундай үмүт бар болгондуктан жашообузда биздин башыбызга түшкөн бардык кыйынчылыктарды, куугунтуктарды чыдамдуулук менен жеңе алабыз. 다시 말씀을 드리면 Дагы кайрадан түшүндүрсөм, 참을 수 있잖아요. бардыгына чыдай алабыз. 조금만 참으면 되니까. Анткени кичине эле чыдап койсок болот. 그것이 소망의 인내라는 것. Ошол үмүт менен көрсөткөн чыдамдуулугубуз. 주님을 만날 소망이 있기에 Теңир менен жолугалабыз деген үмүтүбүз болгондуктан 또 그 앞에 영원한 영광이 있기에 жана анын алдында түбөлүктүү даң тургандыктан 어떤 어려운 일이 생겨도 참을 수 있는 인내할 수 있는 마음이 있잖아요. кандай кыйынчылыкка дуушар болсок дагы чыдай ала турган биздин күчүбүз бар, 그러니까 үмүтүбүз 데살로니가 бар. 교회는 그런 마음을 가지고 있었던 거예요. Тессалоникадагы жыйын ушундай жүрөк менен жашаган. 그러한 삶을 살았던 겁니다. Алар ушундай жашоо менен жашашкан. 그래서 바울이 얼마나 기뻤겠어요. Ошол себептен аларды көргөн сайын Паул канчалык кубанган. 자, 이게 또 바울 사도가 데살로니가 교회 성도의 그런 삶을 또 소개를 해주고 있습니다. Кыша андан кийинки аяттарда Паул Тессалоникадагы жыйындагы ыйык бир туугандар кандайча жашашкандыгын айтып берип атат. 자, 1장 8절의 말씀인데요. 1-бөлүм 8-аят. 1장 8절에서 10절까지 말씀입니다. 1-Тессалоникаларга 1-бөлүм 8-аяттан 10-аятка чейин. 같이 읽어보시겠습니다. Бул аяттарды чогуу койлук. Анткени Теңир сөзү силерден Македония менен Ахаяга гана тараган жок. Кудайга болгон ишенимиңер бардык жерге тарады. Бизге бул тууралуу айтуунун кажети жок. Анткени алар биз жөнүндө, бизди кандай кабыл алганыңар жөнүндө, тирүү, чыныгы Кудайга кызмат кылуу үчүн буркандардан баш тартып, ага кайрылганыңар жөнүндө, өлгөндөрдүн арасынан тирилткен уулуу Ыйсаны асмандан күтүп жатканыңар жөнүндө айтып жатышат. Ал бизди келечектеги каардан куткарат. 자, 이 말씀은 바울 사도가 이렇게 소개를 하고 있지만요. Бул сөздү элчи Паул алар жөнүндө айтып жатат. 바로 이 데살로니가에 살고 있는 성도님들의 그 간증을 바울이 소개를 하고 있는 겁니다. Бирок элчи Паул эмне жөнүндө айтып жатат? Тессалоника жыйынындагы ыйык бир туугандардын күбөлүк сөзүн айтып берип жатат. 어떤 삶을 살았죠? Алар кандай жашоо менен жашашыптыр? 그들이 어떤 소문이 퍼졌습니까? Алар жөнүндө бардык элге эмне деп таралыптыр? 우리가 어떻게 너희 가운데 들어간 것과 Биз жөнүндө, бизди кандай кабыл алганыңар жөнүндө дейт. 이게 1장 9절에 보면요. Бул 1-бөлүм 9-аятты карасаңыздар, 저희가 우리에 대하여 스스로 고하기를 анткени алар биз жөнүндө дейт. 이제 간증을 한다 그 말이죠. Ошо күбөлүк сөз айтып жатышат. 무엇이라 간증합니까? Кандай күбөлүк сөз айтып 자, жатышат? 이 간증하고요. 우리 간증하고 좀 비교해 보면 좋을 것 같아요. Азыр болсо, булардын күбөлүк сөзү менен өзүңүздөрдүн күбөлүк сөзүңүздөрдү салыштырып көрүңүздөр. 이 교회의 간증과 내 간증과 정말 동일한가? Бул жыйындын күбөлүк сөзү менин күбөлүк сөзүмө окшошуп жатабы? 자, 이게 뭐라 말하죠? Бул жакта эмне деп айтылып атат? 우리가 어떻게 너희 가운데 들어간 것과 Бизди кандай кабыл алганыңар жөнүндө дейт. 자, 화면 바꿔 주시죠. Экранда көрсөтүп 자, 이 коесуздар. 말씀은 어떻게 말씀을 내가 듣게 되었는지. Ошо бул сөздүн майнеси мен сөздү кантип угуп калдым. 자, 화면 바꿔 주세요. Экранды коюп коесуздарбы? 어떻게 내가 구원을 받게 되었는지. Ошо мен кандайча куткарылып калдым? 어떻게 말씀을 듣게 되었는지. Мен сөздү кандайча угуп калдым? 사실은 이 구원 간증은 똑같습니다. Негизи куткарылгандыгы жөнүндө күбөлүк сөзүбүз бирдей. 자, 구원받은 사람이 또 다른 사람을 전도할 수 있잖아요. Куткарылган адам гана башка адамдарга жакшы кабар тарата алат да. 구원을 받지 못한 사람이 다른 사람을 구원받게 할 수 있을까요? Кандай ойлойсуздар? Куткарылбаган адам башка адамды куткара алабы? 그건 불가능한 거예요. Бул мүмкүн эмес. 내가 가는 길을 모르는데 Алып баруучу жолду мен өзүм билбесем, 어떻게 다른 사람에게 그 길을 설명할 수가 있겠어요? башка адамга ал жолду кантип айтып бере алмак элем? 내가 소경인데 Мен өзүм сокур болуп атсам, 어떻게 다른 사람을 올바른 길로 인도할 수가 있겠냐고요. башка адамды кантип туура жолго сала алмак элем? 그는 근본적으로 불가능한 거예요. Бул негизинен эле баштан эле мүмкүн эмес. 그래서 로마서 10장에서 바울이 자세히 설명해 주고 있는 거예요. Ошол себептен Римдиктерге 10-бөлүмдө элчи Паул түшүндүрүп берет. 한 사람이 어떻게 구원을 받느냐? Бир адам кандайча куткарылат? 구원받은 사람들이 Куткарылган адамдар 가서 복음을 전할 때 그 ага барып жакшы кабар айтканда, 사람의 구원의 복음을 듣고 ал адам куткарыла турган жакшы кабарды угуп, 믿어 구원을 받는 것이다. ишенип куткарылат дейт. 믿음은 들음에서 나며
들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. ишеним уга турган сөз аркылуу пайдалуу да. уга турган сөз бул Машаяктын 이렇게 сөзү. 분명히 말하고 있죠. ушул жөнүндө айтылат. 그러니까 구원받은 사람이 또 다른 사람을 전도할 수 있는 거예요. бул сөздөрдүн мааниси куткарылган адам башка адамдарга жакшы кабар тарата алат деген сөз. 그리고 말은 정확히 못할 수도 있습니다. сөзү толук жеткизе албаса дагы, 하지만 이렇게 말할 수 있잖아요. бирок мындай деп айтылат да. 가보자. жүр барып көр, 와보라. келип көр деп, 들어보라. угуп көр деп. 이렇게 말할 수 있거든요. ушундай сөздөрдү айтылат. 그리고 자신이 구원받은 걸 간증할 수도 있겠죠. анан өзүнүн кандайча куткарып алгандыгы жөнүндө көйлүк сөзүн айтып бере алат. 나는 이런 삶을 살았는데 мен ушундай жашоо менен жашачумун. 누가 나에게 말씀을 듣게 했고 бирок бирөө келип мага сөз угузду. 말씀을 듣는 가운데 확실하게 구원을 받았습니다. сөз угуп жатып так куткарылып калдым. 이렇게 간증할 수 있잖아요. ушундайча күбөлүк сөз айта алат. 그렇죠? туурабы? 그래서 구원을 받은 사람만이 다른 사람을 구원할 수 있는 거예요. ушундайча куткарылган адамдар гана башка адамдарды куткарууга алып келе 그래서 алат. 무엇이라 간증합니까? ошондо булар көйлүк сөзүн кандайча айтып жатышат? 첫 번째가 뭐죠? эң биринчи эмнени айтып атышат? 우리가 어떻게 너희 가운데 들어간 것과 бизди кандай кабыл алганыңар жөнүндө дейт. 이제 바울 사도가 대신 간증해주고 있는 거예요. бул жерде элчи Паул алардын ордуна алардын көйлүк сөзүн айтып берип атат. 그들이 말했거든요. анткени алар айтышкан, 우리는 평생 우상을 섬기고 살았는데요. биз болсо өмүр бою буркандарга табынып келгенбиз. 바울 사도 일행이 우리 도시에 와가지고 бирок элчи Паул биздин шаарга келип 우리에게 생명의 말씀을 전해 주었습니다. бизге өмүр сөзүн айтып берди. 우리를 구원받게 만들어 주었습니다. ушундайча бизди куткарды деп. 이렇게 첫 번 간증이 그 간증이 나오잖아요. көйлүк сөзүнө эң башында эле ушул жөнүндө айтып берип атышат. 두 번째 무엇이라 말하죠? андан кийин эмне жөнүндө айтып атат? 이제 우리가 우상을 버리게 되었습니다. биз буркандардан баш тарттык дейт. 왜? 참 신이 아니기 때문이죠. эмне үчүн? буркандар чыныгы Кудай болбогондуктан. 하나님이 아니기 때문이죠. Кудай болбогондуктан. 그동안 내가 믿는 것이 진짜 하나님인 줄 알았는데 буга чейин мен ишенип келген нерселер чыныгы Кудай деп келгем. 내가 믿고 있는 종교가 진짜 종교인 줄 알았는데 мен ишенип жүргөн дин чыныгы дин деп ойлогом. 아니었구나를 알게 되잖아요. бирок андай эмес турбайбы деп түшүндүм. 그래서 우상을 버리고 деп буркандардан баш тартып 이제 дейт. 우리가 완전히 버렸습니다. буркандардан толук баш тарттык дейт. 그리고 사시고 참되신 하나님을 섬기고 있습니다. баш тартып тирүү чыныгы Кудайга кызмат кылуу үчүн дейт. 뭐라 말합니까? эмне деп жатышат? 사시고 참되신 하나님을 섬기며 그랬잖아요. тирүү чыныгы Кудайга кызмат кылып жатышат. 하나님은 살아 계십니다. Кудай тирүү да. 우리 가운데 역사하고 계셔요. ал биздин арабызда иштеп жатат. 어떤 분은 교회에 왔으면 거룩한 삶을 살려고 노력한 사람이 있어요. кээ бир адамдар бар, бул жыйынга келгенде гана ыйык жашоо менен жашайын 그 дегендер. 진짜 신앙생활 아니에요. бул жерде эле ыйык жашоо бул чыныгы ишеним жашоосу эмес. 로마서 12장 1절 2절에 보시면 анткени римдиктерге жазылган катты карасак, 진짜 예배가 무엇입니까? чыныгы кызмат деген кандай дейт? 우리 삶 전부가 예배가 돼야 돼요. биздин бүт жашообуз кызмат болуш керек. 교회에 온 시간만 예배를 드리는 것이 아닙니다. бул жыйынга келген убактыбыз эле кызмат болуп 우리 эсептелбейт. 삶 전부가 예배가 돼야 돼요. биздин бүт жашообуз толук түрдө кызмат болуш керек. 우리 몸 전부를 주님께 드려야 되는 거예요. биз денебизди толук тегирге арнаш керекпиз. 왜 하나님 살아 계시잖아요. анткени Кудай тирүү да. 사시고 참되신 하나님을 섬겨야죠. биз тирүү жана чыныгы Кудайга кызмат кылышыбыз керек. 진짜 구원받은 사람이라면 그런 간증이 나오는 거죠. адам чындап куткарылган болсо, оозунан ушундай көйлүк сөз чыгат. 주님이 내 가운데 계십니다. теңир мен ичимде жашайт. 주님이 우리 가운데 계십니다. теңир биздин арабызда. 난 그래서 주님과 동행하고 있습니다. мен Машаяк менен чогуу бир жолдо жүрөм. 이런 간증이 나와야 되잖아요. ушундай көйлүк сөз чыгыш керек. 두 번째 그들은 그런 간증을 했던 거예요. анан экинчи иретте ошол нерсени айтып беришти. 세 번째는요. үчүнчүдө 주님의 재림을 날마다 기다리고 있습니다. биз теңирдин кайра келишин күнүгө күтүп жатабыз. 이미 초대교회부터요. 주님의 마스터- 재림을 기다리고 있었어요. баштапкы жыйындан баштап эле теңирдин келишин күтүп келишкен. 우리도 주님의 재림을 기다리고 있죠. биз дагы теңирдин келишин күтүп жатабызбы? 주님 언제 오실라나요? теңир качан келет болду экен? 저도 모릅니다. мен да билбейм. 근데 오늘 오실 수도 있어요. бирок бүгүн келип калышы деле мүмкүн. 오늘 밤에 오실 수도 있고 бүгүн түнчүндө келип калышы деле мүмкүн. 내일 오실 수도 있잖아요. эртең келип калышы мүмкүн. 예수님 뭐라 말씀하셨습니까? ыйса эмне деп айтып атат? 그러므로 깨어 있으라. ошондуктан сергек болгула дейт. 내가 도적같이 갑자기 올 것이다. анткени мен ууруу сыяктуу күтүүсүз жерден келемин дейт. 그리고 예비하고 있으라. ошондуктан дайыма даяр тургула деп атат. 준비하고 있으라고 말씀을 하셨잖아요. даяр болуп тургула деп атат.
이 데살로니가 교회 성도들이 그렇게 했어요. Теслоникадагы ыйык бир туугандар ушундай 주님이 жашоомен 오실 жашашкан. 날을 날마다 기다리며 삶을 살고 있었던 거예요. Алар Теңирдин кайра келишин күнүгө күтүп жашашкан. 자, 그런 사람은 어떤 삶을 살까요? Ошентип күтүп жашаган адам кандай жашоо менен жашайт? 세상에 뿌리를 내리지 않습니다. Дүйнөгө тамыр жайбайт. 구원받기 전에 사람은 어떤 인생을 살아가죠? Куткарылганга чейин адамдар кандай жашоо менен жашайт? 오로지 댕기였잖아요. акча деп эле. 그렇죠? 돈. Туурабы? акча деп. 근데 어떻게 하면 돈을 많이 Ошо 벌까? канткенде көп акча таба алам. 어떻게 하면 좋은 집을 짓고 канткенде жакшы үй курам. 좋은 차를 사고 канткенде жакшы машина алам. 어떻게 하면 잘 먹고 잘 살아볼까? канткенде жакшы ичип жеп жашайм. 그게 구원받지 못한 모든 사람의 소망이 그래요. Куткарылуу албаган адамдардын ошол нерселер үмүтү. 하지만 구원을 받게 되면요. Ал эми адам куткарылганда 이 땅은 다 불타버릴 것들이네. бул дүйнөдө баардык нерсе өрттөнүп кетчү нерселер 다 турбайбы? 버리고 갈 것들이네. баардык нерсени калтырып кетиш керек турбайбы? 진짜 하늘에 소망을 두고 деп асманга үмүтүн коет 하나님 앞에 보물을 쌓아두는 삶을 살게 되잖아요. жана Кудайдын алдында өзүнүн байлыгын жыйнап жашайт. 왜 직장에 다닙니까? Эмне үчүн жумушка иштейбиз 이렇게 말해야 될 겁니다. дегенде мындай деп жооп бериш керек. 나는 전도비를 벌기 위해서 일을 하고 있습니다. жакшы кабар таратууга акча табыш үчүн иштеп жатам деп. 그 말이 정확한 대답이 돼야 돼요. ушул так жооп болуш керек. 난 좋은 집을 짓기 위해서 일을 하고 있습니다. же мен жакшы үй куруш үчүн иштеп жатам 그 사람은 여전히 땅에 소망을 두고 있는 사람이죠. деп ким ушинтип жооп берсе ал алигиче бул дүйнөдөн үмүттөнүп жаткан адам. 주님의 재림을 기다리는 사람이 아닙니다. Теңирдин кайра келишин күтүп жаткан адам эмес. 주님의 재림을 소망하는 사람들은요. ал эми Теңирдин келишин үмүттөнүп күтүп жаткан адамдар 주님 오늘 오실지도 모른다. Теңир бүгүн келип калышы да мүмкүн. 내일 오실지도 모른다. эртең келип калышы да мүмкүн 어떤 삶을 살아갈까요? деген ойдо жашаса кандай жашоо менен жашайт? 깨끗한 삶을 살아갑니다. таза жашоо менен жашайт. 우리 신부로서 신랑 앞에 서야 되기 때문에 Анткени биз колукту катары күйөөбүздүн алдында туруш керекпиз. 예쁘게 단장한 모습으로 진짜 신랑이신 예수님 앞에 서야 되잖아요. Биз өзүбүздү жакшынакай кылып жасалгалап, күйөөбүз болгон Ыйсанын алдына туруш керекпиз да. 자신을 단장한 삶을 살아갈 것이고 Эгер ушундай ой менен жашаса, өзүн жасалгалап жашайт. 주님 오시길 기다리며 서 있을 거예요. Теңирдин келишин күтүп дайыма турат. 아이고 내 가족이 아직 구원받지 못했는데 Мен үй бүлөм куткарыла элек да. 내 친척이 아직 구원받지 못했는데 Мен туугандарым куткарыла элек да. 어떻게 하면 내 친구들을 전도할 수 있을까? Канткенде досторума жакшы кабар айта алам? 어떻게 하면 멸망을 당하지 않고 그들을 구원할 수 있을까? Канткенде аларга жакшы кабар айтып куткарууга алып келе алам? 자나 깨나 그 생각이 마음에 가득 차 있을 거예요. Уктаса дагы, ойго жүрсө дагы дайыма ушул нерсени жүрөгүндө ойлоп жүрөт. 그렇죠? Туурабы? 주님의 재림을 기다리는 사람은 당연히 그런 삶을 살아갑니다. Теңирдин кайра келишин күткөн адам ушундай жашоо менен жашайт. 자, 지금 이 데살로니가 교회 성도의 간증을 여러분 들었습니다. Сиздер жаңа эле Теслоникадагы ыйык бир туугандардын күбөлүк сөзүн уктуңуздар. 그들은 성령 충만한 삶을 살았고요. Алар рухка толгон жашоо менен жашашкан. 그들은 지극히 정상적인 삶을 살았던 거예요. Алар абдан нормалдуу жашоо менен жашашкан. 우리의 간증은 어떻습니까? Биздин күбөлүк сөзүбүз кандай болуп жатат? 비교해 보셔야 돼요. Алардын күбөлүк сөзүн салыштырып көрүш 내가 керексиздер. 정말 구원받은 사람으로서 정상적인 삶을 살고 있는지, Мен куткарылган адам катары нормалдуу жашоо менен жашап жатамбы? 성령에 충만한 삶을 살고 있는지 Рухка толгон жашоо менен жашап жатамбы? 오늘 생각해 봐야 돼요. деп биз ойлонуп көрүшүбүз керек. 혹시 그런 삶을 살지 못했다면요. Эгер андай жашоо менен жашай албай жаткан болсок, 내게 무엇이 부족할까를 생각해 봐야 됩니다. анда менде кандай кемчиликтер болуп жатат деп ойлоп көрүшүбүз керек. 분명히 부족한 것이 있을 거예요. сөзсүз түрдө кемчиликтер чыгат. 근데 제일 큰 부족함이 뭔지 Бирок 아십니까? эң чоң кемчилик эмне билесиздерби? 사실 성령 충만은요. негизи рухка толуу деген 말씀을 통해서 성령 충만이 되거든요. биз сөз аркылуу рухка толобуз. 말씀을 공급받음으로 성령 충만을 받을 수 있는 거예요. сөзгө толсок анан рухка толобуз. 여러분 기도한다고 성령 충만 받는 거 아닙니다. биз сыйын аркылуу сөзгө толбойбуз. 여러분 рухка толбойбуз. 교회 와가지고요. мисалы үчүн жыйынга келип алып, 우리끼리 재밌게 놉니다. биз өзүбүзчө эле аябай кызыктуу убакыт өткөзүп, 게임도 하고 оюн ойноп,
자식 이야기도 하고 балдар өз жөнүндө айтып, 재밌게 지냈어요. ушундай кызыктуу убакыт өткөздүк 하루 дейли. 종일 교회에 있었습니다. Бир күн кечке бул жерде жүрдүк. 근데 성령 충만이 안 돼. Бирок рухка толгон жокпуз. 분명히 지난주 말씀 배울 때는 Өткөн жумада сөздө үйрөнгөндө, 사람이 술을 취하기 위해서 술집에 오래오래 있으면 술이 취한다고 했는데 адам шарапка мас болуш үчүн шарап саткан жерде узак болуп шарап көп ичиш керек деп айтылган. 왜 나에게 성령 충만의 모습이 나오지 않지? Бирок эмне үчүн мен бүгүн бул кечке жүрсөм деле рухка толгон жокмун? 아니, 술을 먹어야 술이 취하죠. адам канткенде мас болот, ошол шарапты ичкенде мас болот да, туурабы? 그렇죠? 교회에서 우리가 무엇을 해야 됩니까? жыйынга келгенден кийин биз дагы эмне кылыш керек экенбиз? 말씀을 잘 먹어야 돼요. сөз жеш керекпиз. 예수님이 뭐라 말씀하셨습니까? ыйса эмне деп айтты эле? 너희가 내 안에 거하라라고 말씀을 하셨죠. менин ичимде болгула деп айткан. 나도 너희 안에 거하리라. ошондо мен да силердин ичиңерде болом 이 деген. 말씀을 잘 생각해 보십시오. ушул сөздүн үстүнөн ой жүгүртүп көрүңүздөр. 그러니까 내 안에 거하라. менин ичимде болгула деп атат. 나도 너희 안에 거하리라. ошондо мен да силердин ичиңерде болом дейт. 우리는 주님의 몸 내 교회 가운데 거하고 있잖아요. биз теңирдин денеси болгон жыйынын ичинде болуп 그럼 атабыз. 주님은 내 가운데 거한다는 말씀인데 ошондо анан теңир дагы мен ичимде болом деп атат да. 주님이 내 안에 어떤 모습으로 거하실까요? теңир мен ичимде кандайча болот? 어떤 모습으로? кандайча болот? 바로 말씀으로 우리 가운데 거하시는 거예요. сөз аркылуу биздин ичибизде болот. 요한복음 1장 1절에 보시면 жакан 1-бөлүм 1-аятты карасаңыздар, 태초에 말씀이 계시니라. эң башында сөз бар болгон. 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 곧 이 말씀이 곧 하나님이시라. сөз Кудайда болгон жана сөз Кудай болгон дейт. 예, 말씀이 하나님이잖아요. сөз Кудай болгон деп атат. 근데 1장 14절에 보시면 анан 1-бөлүм 14-аятты карасак, 같이 읽어 보실까요? чогуу окуйлук. сөз адам болуп биз менен жашап турду. биз анын даңкын, атанын жалгыз уулунун даңкын көрдүк. ал ырайымдуулук менен акыйкатка толуу эле. 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 сөз адам болуп биз менен жашап турду. 독생자의 영광이더라. бул атанын жалгыз уулунун даңкын көрдүк. 말씀이 누구라고요? сөз ошондо ким экен? 예수님이 자체가 말씀이라는 거예요. ыйса бул сөз экен. 예수님 자체가 말씀입니다. ыйсанын өзү сөз болуп атат. 그 주님이 우리 가운데 거하신다는 말씀은 ошондо теңир биздин ичибизде болот деген сөздүн мааниси 말씀으로 우리 가운데 거하시는 거예요. сөз аркылуу биздин ичибизде болот дегенди түшүндүрөт. 그걸 분명히 아셔야 됩니다. ушул нерсени так билиш керек. 그래서 우리가 계속 교회에서 말씀을 잘 배우잖아요. ошол себептен биз жыйынга келип сөз үйрөнүп жатпайбызбы? 말씀이 내 마음에 점점점 충만히 채워집니다. ошондо биздин ичибиз сөзгө акырын-акырындан толот. 어떤 삶이 나오죠? ошондой болгондо кандай жашоо чыгат экен бизден? 자연스럽게 성령 충만의 모습이 나와요. өзүн өзү рухка толгон жашоо чыгат. 근데 마음에 말씀이 없으면요. бирок жүрөктө сөз жок болсо, 힘이 한 개도 없는 거예요. анда бир дагы күчүбүз жок болот. 아니 일을 하려면 밥을 잘 먹어야 되잖아요. мисалы үчүн жакшы иштеш үчүн тамак жеш керек го. 그러죠? туурабы? 밥을 안 먹었는데 힘이 있다. тамак такыр жеген эмесмин, бирок аябай күчтүмүн 거짓말이죠. дегени бул калп айтып атканы. 어떻게 그럴 수가 있어요? кантип мындай болмок эле? 일주일간 밥을 한 끼도 안 먹었는데 힘이 있다. бир жума бир да тамак ичпей анан аябай күчтүү болуп турса, 그거는 거짓말입니다. ал калп айтып атканы. 그런 사람 아무 일도 할 수 없죠. андай адам бир дагы иш кыла албайт. 하지만요, 날마다 бирок күнүгө, 매일같이 ар бир күнү 맛있는 음식을 많이 먹으면요, даамдуу тамактан көп жесе 아주 힘이 있잖아요. аябай күчтүү болот. 어떤 일도 할 수 있는 거예요. баардык ишти аткаралат. 저와 똑같습니다. ушул сыяктуудай эле. 왜 우리가 성령 충만의 삶을 살지 못하느냐? биз эмне себептен рухка толгон жашоо менен жашай албай жатабыз? 제일 중요한 이유가 뭔지 아세요? анын маанилүү себеби эмнеде билесиздерби? 말씀을 가까이 하기 때문이에요. сөзгө жакын болбой жаткандыктан. 주님이 내 속에서 역사하실 수가 없기 때문입니다. ошондо теңир менин ичимде иштей албайт да. 주님 우리 가운데 계시는데 теңир биздин арабызда болуп атат. 왜 힘이 없죠? бирок эмне үчүн алсыз болуп атабыз? 왜 말씀을 공급받지 못하잖아요. сөзгө толбогондуктан. 우리 집에서 말씀을 읽고 биз үйгө барганда сөз окуп, 또 외우고 аяттарды 또 жаттап, 교회에서 또 말씀을 배웁니다. жыйынга келип дагы сөз үйрөнүп, 계속 말씀을 잘 배워서
마음의 말씀이 충만히 채워지면요. күнүгө сөздү үйрөнсөк, анда жүрөгү сөзгө толсо, 내 입에서도 말씀이 나올 것이고 менин оозуман дагы сөз чыгып турат. 내 생활도 Анан жашоомдо дагы 말씀에 순종한 삶을 살아갈 수 있는 거예요. сөзгө тил алган жашоо менен жашай алам. 바로 성령 충만의 삶을 살아갈 수 있는 거죠. Бул сөздүн мааниси рухка толгон жашоо менен жашай алам деген сөз. 분명히 아셔야 됩니다. Ушул нерсени так түшүнүш керек. 말씀이 우리를 변화시키는 거예요. Бизди сөз өзгөртөт. 기도 변화되지 않습니다. Сыйынуу менен өзгөрбөйбүз. 그냥 교제 변화되지 않습니다. Барлашуу менен өзгөрбөйбүз. 그때뿐이에요. Ал ошол убакытка эле жетиштүү. 하지만 말씀을 공급받으면요. Бирок сөзгө толсок, 말씀이 딱 마음속에 새겨지면 эгерде сөз жүрөгүбүзгө кирип калса, 성령 충만의 삶을 살아갈 수 있는 거예요. анда рухка толгон жашоо менен жашай алабыз. 오늘 제가 비결을 말씀해 드렸습니다. Сиздерге ушундай мисалдарды келтирип түшүндүрүп бердим. 자, 교회는 어떤 장소입니까? Ушуна жыйын кандай жер экен? 모여서 우리 뭐 교제하는 장소가 아니에요. Биз чогулуп эле барлашыш үчүн коюлган жер 원래 эмес. 교회란 말은요. негизи жыйын деген сөздүн мааниси 모여서 말씀을 배우는 곳이 바로 교회라는 бул 겁니다. болсо чогулуп алып Кудайдын сөзүн үйрөнө турган чогулуш. 말씀을 배우기 위해서 우리가 교회에 모이는 겁니다. Биз жыйынга сөз үйрөнүш үчүн чогулуп жатабыз. 근데 말씀 시간에 이제 가끔 졸리기도 하고 Бирок сөз учурунда уйкусурап атсак, 또 늦게 오고 кеч келип атсак, 그러면요. мындай кылсак, 그날 말씀 거의 내가 내 속에 안 들어오는 거예요, 말씀이. анда ошол күнү айтылган сөз жүрөгүмө такыр кирбейт. 집에 가면서 누가 물어봅니다. Үйгө баратканда бирөө сурап калса, 오늘 무슨 말씀 들었어요? бүгүн эмне жөнүндө уктуңуз? 글쎄, 어떤 말씀 들었지? Ой, эсимде жок, эмне жөнүндө уктук элек? 생각이 안 나는 거예요. деп эстебей калат. 그러면 그분은 밥을 못 먹은 거예요. Бул эмнени түшүндүрөт? Ал адам тамак жеген жок дегенди. 그럼 힘이 없죠? Анда күчү жок болот да. 그런 사람이 어떻게 성령 충만의 삶을 살 수 있겠어요? мындай адам кантип рухка толгон жашоо менен жашай алмак эле? 그래서 구원받지 못한 사람에게는 구원의 말씀을 전해줘야 되고 Куткарылуу ал элек адамдарга куткарылуу жөнүндө сөздү айтышыбыз керек. 또 구원받은 사람들에게는 Ал эми куткарылган 계속 адамдарга 신앙생활에 관련된 말씀을 계속 배우셔야 돼요. ишеним жашоосуна тиешелүү сөздү үйрөнүш керек. 그러면 성령 충만의 삶을 살 수 있는 거예요. Ошондо рухка толгон жашоо менен жашай алабыз. 그리고 하나님은 Ошондо Кудай 성령이 충만한 사람을 통해서 큰 일을 이루어 가세요. рухка толгон адам аркылуу өзүнүн улуу иштерин жүргүзөт. 제가 몇 사람 제가 예를 들어드리겠습니다. Сиздерге бир нече адамды мисалга алып түшүндүрүп кетейин. 에스겔 14장에 보면요. Жезекил 14-бөлүмдү карасак, 이게 하나님이 세 명의 사람을 딱 이름을 딱 말씀하십니다. бул аятта Кудай 3 адамдын атын айтып атат. 같이 읽어 보시겠습니다. Чогуу койлук. Эгерде ал жерде бул 3 адам, Нух, Даниэль жана Аюб болсо, анда алар өздөрүнүн адилеттиги менен өз жандарын гана сактап калышмак дейт Кудай теңир. 예, 노아, 다니엘, 욥 세 사람을 말씀하고 있죠. Бул жерде Нух, Даниэль жана Аюб жөнүндө айтылып 이 атат. 에스겔 선지자는 이 남유다에 살다가 바벨론에 의해서 남유다가 멸망하고 포로로 끌려간 사람이에요. Жезекил пайгамбар болсо, бул Жүйүт аймагында жашап жатып, анан аны ушу Бабыл өлкөсү кыйратып, туткунга алып кеткенде пайгамбарчылык кылган. 그래서 바벨론에 포로로 끌려온 이스라엘 사람들에게 하나님의 뜻을 전한 사람이 에스겔 선지자예요. Бабыл өлкөсүнө туткундалып барган Исраил элини Кудайдын эркин жеткизген адам Жезекил пайгамбар болгон. 다니엘과 동시대 사람이죠. Даниэль менен бир доордо, бир мезгилде жашаган адам. 에스겔은 이스라엘 사람들에게 말합니다. Жезекил ысрайылдыктарга айткан болчу. 우리가 왜 이 나라에 끌려와 있는 줄 아십니까? Биз эмне себептен бул өлкөгө келгенибизди билесиңерби? 이스라엘 하면 정확히 모르는 거예요. Исраил эли анын себебин так билишкен эмес. 계속 다른 사람 핑계를 댑니다. Башкаларды эле күнөөлөй беришкен. 우리 조상들이 잘못해서 우리가 벌 받고 있습니다. Биздин ата-энебиз, ата-бабаларыбыз күнөө кылгандыктан биз жазаланып 이런 атабыз 말을 дешип. 하고 있는 거예요. Алар ушундай сөздөрдү айтышкан. 에스겔은 아니라고 그러죠? Жезекил болсо андай эмес деп 우리 айткан. 지금 징계를 받고 있는 겁니다. Биз азыр жазаланып жатабыз. 빨리 마음을 돌이켜야 됩니다. Тезирээк кайрылгыла 이제 그 말씀을 하시면서요. деп айтып, 하나님은 반드시 죄에 대해서 징계를 하시는 분이십니다. Кудай сөз түрдө күнөө үчүн жазалайт. 부모가 잘못해서 자식을
벌 내리시는 분이 아니십니다. ата энеси туура эмес кылды деп эле балдарын жазалап салбайт. 우리가 징계를 받는 것은 Биз азыр жазаланып 우리의 жатканыбыздын 잘못 себеби 때문입니다. биз күнөө 이걸 кылгандыктан. 외친 분이 이제 에스겔 선지자예요. Ушул нерсени жар салган пайгамбар Жезекил болгон. 그러면서 이제 세 명의 이름을 말하고 있잖아요. Анан кийин ал 3 адамдын атын айтып жатат. 노아, 다니엘, 욥. Нух, Даниэль жана Аюб. 노아는 어떤 사람입니까? Нух кандай адам эле? 잘 아시죠? Жакшы эле билесиздер да. 지금 세상이 다 타락했습니다. Дүйнө бузулуп кеткен. 모든 사람이 범죄했잖아요. Баардык адамдар күнөөгө баткан. 하나님이 홍수로 이 땅을 심판하기로 계획을 세우셨습니다. Кудай бул дүйнөнү топоосу менен соттойм деп пландап койгон. 노아를 불러서 말씀하셨죠? Нухту өзүнө чакырып айтат. 이제 120년 시간이 너에게 주어질 거다. Силерге 120 жыл убакыт берем. 방주를 예비하고 Ал убакытта кеме кур. 하나님의 심판을 외치라고 그랬습니다. Кудайдын соту жөнүндө жар сал деп айткан. 노아는 방주를 만들면서 날마다 하나님의 심판을 외쳤어요. Ошондуктан Нух күнүгө кеме куруп, Кудайдын соту жөнүндө жар салган. 근데 사람들이요 Бирок адамдар 방주에 안 탔어요. кемеге отурушкан жок. 노아의 가족들만 탔습니다. Нухтун үй бүлөсү гана отурду. 그걸 보면 어떤 생각이 들죠? Бул нерселерди караганда кандай ойго келебиз? 진짜 사람들이 타락했구나. Чындап адамдар ушунчалык бузулган турбайбы? 하나님이 물로 심판을 할 수밖에 없었겠구나. Кудай суу менен соттобой койсо болбой турган абалга келип калган 그거를 турбайбы? 미루어 짐작해 볼 수 있어요. деп ошол нерселерди ойлоно алабыз. 하지만 노아는요 Бирок Нух 그런 사람들 가운데서 끝까지 믿음을 지킨 사람이죠. ошондой адамдардын арасында жашаса дагы ишенимин аягына чейин сактаган адам. 그래서 홍수의 심판으로부터 자기의 가족과 동물들 암수 한 쌍씩을 살리게 되었던 겁니다. Ошол себептен топон суу каптаганда өзүн, үй бүлөсүн жана жаныбарларды түгөй менен куткарып калган. 바로 노아를 통해서죠. Нух аркылуу болду. 그리고 왜 다니엘을 자랑했을까요? Даниэль менен эмне үчүн мактанган? 그 다니엘서를 읽어보십시오. Даниэль китебин окуп көрсөңүздөр, 진짜 하나님의 다니엘을 자랑할 수밖에 없었겠구나. чындап Кудай Даниэль менен ушун мактанбай койсо болбочудай жашоо менен жашаган турбайбы? 다니엘은 처음부터 믿음을 딱 지켰던 사람이죠. Анткени Даниэль баштан баштап эле ишенимин сактап жашаган. 딱 뜻을 정했어요. Ал жүрөгүнө чечим чыгарып койгон. 죽을 때까지. өлгөнгө чейин. 한 번도 흔들림이 없었습니다. Бир дагы жолу олку солку болгон 야, эмес. 진짜 다니엘 위대한 사람이에요. Чындап Даниэль аябай мыкты адам. 그리고 또 욥은 어떤 사람입니까? Ал эми Аюб кандай жашоо менен жашады эле? 욥은 또 특별히 한 일이 없어요. Аюбтун өзгөчө кылган иштери деле жокко. 욥기 읽어보시면 Аюб китебин окуп 욥이 көрсөңүздөр, 뭐 사람들을 구원했다든지 Аюб адамдарды куткарган, 뭐 큰 일을 했다든지 그런 말씀이 없습니다. же улуу иштерди аткарган деген сөздөр жок. 근데 왜 욥을 말씀을 하실까요? Бирок эмне үчүн бул жерде Аюб жөнүндө айтылат? 욥은 정말 위대한 사람이죠. Аюб дагы мыкты адам болгон. 욥기를 읽어보시면 Аюб китебин окуп көрсөңүздөр, 정말 우리 모든 사람에게 큰 교훈을 줍니다. баардык адамдарга сабак берет. 그게 큰 소망을 주고요. жана бизге дагы чоң үмүт берет. 하나님의 놀라운 일을 우리에게 알게 주시는 거예요. Кудай өзүнүн кереметтүү ишин бизге билдирип атат. 욥은 정말 믿음이 좋은 사람이었잖아요. Аюб чындап ишеними жакшы адам болгон. 욥기 1장에 보면 하나님이 욥을 자랑하셨습니다. Аюб 1-бөлүмдү карасак, Кудай Аюб менен мактанган. 마귀가 욥을 참수하잖아요. Ошондо Аюб шайтан Аюбту жамандайт. 먼저 하나님이 욥 마귀에게 이렇게 말하거든요. Биринчи шайтанга мындай деп айтат. 너 어디 갔다 왔냐 물어보니까요. Кудай шайтандан сен каяка барып келдиң деп сураганда, 마귀가 말합니다. шайтан айтат, 땅에 이리저리 다니다가 왔습니다. бул жерде бүт жерин кыдырып келдим деп. 너 내 종 욥을 잘 살펴보았느냐? Ошондо Кудай айтат, сен менин кулум Аюбту көрдүңбү? 세상에 이 같은 사람이 없느니라. Дүйнөдө андай адам жок деп. 욥은 우리가 상상을 초월하는 믿음을 가진 사람이었어요. Аюбта биз элестете алгыс ишеними бар адам болгон. 그러니까 하나님이 자랑하셨죠. Ошол себептен Кудай мактанып атат да. 내 종 욥을 보았느냐? Менин кулум Аюбту көрдүңбү деп. 그때 마귀가 뭐라 말합니까? Ошондо шайтан эмне деп айтат? 아닙니다, 하나님. Кудай жок. 하나님이 욥을 지켜주고 보호해주고 축복해 주니까 하나님을 사랑하는 거죠. Аны сен коргоп жаткандыктан, батаңды берип аткандыктан сага кызмат кылып атат да деп. 하나님 주는 복을 거두가 보십시오. Бирок ошол берген батаңды кайра эле алып койчу. 욥을 버려 보십시오. Ошо Аюпту таштап койчу. 당장 하나님을 원망할 걸요? Дароо эле сага акарат келтирет деп. 마귀가 그렇게 욥을 참수하는 거예요. Шайтан Аюпту ушундайча жамандайт.
하나님이 뭐라 말씀하십니까? ошондо Кудай ага эмне деп айтат? 그래, 그럼 네가 한번 욥을 시험해 봐라. Макул, анда Аюпту сынап көр. 하지만 절대로 생명은 손대지 마라. Бирок анын жанына колуңду тийгизбе. 어떤 일이 생겼죠? Ошондо кандай иш болду? 하루에. Бир күндүн ичинде 욥은 그 당시 동방의 가장 큰 부자라고 기록이 되어 있습니다. Аюп ошол кезде чыгыштагы эң бай адам болгон. 동방의 가장 큰 부자니까요. Чыгышта эң бай адам болгондуктан 뭐 키르기스탄의 제일 큰 부자를 생각하시면 될 거예요. Кыргызстандагы эң бай адамды элестетсеңиздер болот. 그리고 중앙아시아에서 제일 큰 부자. Же болбосо Орто Азиядагы эң бай адам деп. 얼마나 큰 부자겠어요. Аябай бай адам болгон. 그 많은 재물이 하루에 다 사라져 버립니다. Бирок бүт байлыгы бир күндүн ичинде жок болду. 도적이 와서 뺏어가기도 하고 Урлар келип урдап кетти. 하늘에 불이 내려서 다 태워버리기도 하고 Асмандан от түшүп баарын өрттөп кетти. 그런 끔찍한 일을 당하는 거예요. Ушундай ишке кабылды. 바로 또 연락이 옵니다. Анан кийин дагы кабарчы келип 욥이여 큰일 났습니다. Аюп 욥에게 10명의 자녀가 있거든요. ушундай кайгылуу иш болду деп эмне жөнүндө айтты эле? Аюптун 10 баласы бар болчу. 하루에 갑자기 다 죽어버린 거예요. Бир күндүн ичинде 10 тең өлүп калат. 한 집에서 음식을 먹고 있는데 Бир үйдө тамактанып отурушкан. 큰 바람이 불어서 Ан катуу куюн болуп 집이 무너져 버렸고 үй урап калат. 10명이 하루에 다 죽어버린 거예요. Ан бир күндүн ичинде 10 тең өлүп калат. 만약 여러분이 그런 일을 당하면 어떤 반응을 보일까요? Ан эгерде сиздердин башыңыздарга ушундай иш түшсө, эмне кылат элеңиздер? 아마 정신 못 차릴 거예요. Анда биз акылыбыздан ажырап калмак болушубуз керек. 아마 함께 죽어버릴지도 몰라요. Балким өз жаныбызды кыйып да салмакпыз. 욥은 어떻게 한 줄 아십니까? Бирок Аюп эмне кылды? 욥기 1장 21절에 보면 Аюп 1 бөлүм 21 аятты карасак, 자, 같이 한번 읽어 보실까요? чогокойлук. Мен бул дүйнөгө жылаңач келгем, жылаңач кетем. Берген да теңир, алган да теңир. Теңирдин ысымы даңталсын деди. 22절도 22 аят. Ошонун бардыгына карабастан Аюп күнөө кылган жок. Кудайга акарат келтирген жок. 범죄하지 않았고 하나님께 대하여 어리석게 원망하지 않았습니다. Аюп күнөө кылган жок. Кудайга акарат келтирген жок дейт. 우리는 작은 일에도 하나님 원망하잖아요. Биз ушу кичинекей кыйынчылыкка кабылсак деле Кудайга акарат келтирип калабызга кээде. 진짜 어리석은 겁니다. Чындап бул акылсыздык болот. 욥은 원망하지 않았어요. Аюп акарат келтирген жок. 주신 분도 하나님이시고 Берген да 가져가신 Кудай, 분도 하나님이시다. алган да Кудай деп. 어차피 내가 빈몸으로 태어났는데 Мен 뭐 баары бир жылаңач келгем 하나님께 감사했다니까요. деп. Тескерисинче бул иштер үчүн Кудайга ыраазычылык билдирген. 마귀가 또 하나님 앞에 왔습니다. Анан шайтан дагы кайра Кудайдын алдына келет. 하나님 말씀하셨죠. Анан Кудай ага айтат: 네가 내 주 욥을 잘 보았지? "Мына эми кулум Аюпту көрдүңбү? 네 뜻대로 욥을 시험해 봤잖냐. Сен каалашыңча Аюпту сынадың. 욥은 끝까지 믿음을 지켰다. Бирок Аюп аягына чейин ишенимин сактады." 마귀가 또 뭐라 말합니까? Ошондо шайтан дагы эмне деп 아니 айтат? 자신의 몸에 병이 안 드니까 그렇게 살고 있는 거죠. Ал өзү ооруган жок да, өзүнө эч нерсе болгон жок да. 몸에 큰 병이 들게 해 보십시오. Бирок катуу оорутуп көрчү. 당장 하나님 원망하고 죽을 겁니다. Ошол замат сага акарат келтирип ал өлөт деп. 그래, 네 말대로 해봐라. Макул анда каалагыңды кылып көр. 너의 머리부터 발끝까지 Ошо башынан бутуна чейин 큰 병이 들었잖아요. аябай катуу оору басат. 사람이 볼 수가 없을 만큼 Анан адамдар мына көрүп тура албаганчалык 너무 끔찍한 모습이 되어버렸어. ушундай аябай аянычтуу болуп калат. 그때 부인이 어떻게 한 줄 아십니까? Анан ошондо аял эмне кылды эле? 욥기 2장 9절에 보면 Аюп 2 бөлүм 9 аятты карасак, 부인은 욥보다 조금 믿음이 약한 자인 것 같아요. Аюптун аялынын ишеними Аюптукундай болбогон 욥 окшойт. 2장 9절 10절입니다. Аюп 2 бөлүм 9 аятты 한번 карасак, 읽어보실래요? мен окуп берейин. Ошондо ага аялы: "Сен дагы эле өзүңдүн кемчиликсиздигиңе бек турасыңбы? Кудайга акарат келтир да өл" деди. 욥이 무엇이라 말합니까? Ошондо Аюп эмне деп айтат? 같이 읽어보시겠습니다. Бул аятты чогокойлук. Бирок ал аялына: "Сен акылсыз аялдай сүйлөп жатасың. Кудайдан биз жакшылыкты кабыл алып, жамандыкты кабыл албай коебузбу" деди. Ушунун баарына карабай Аюп тили менен күнөөгө баткан жок. 이 모든 일에 욥이
입술로 범죄치 아니하니라. ушунун баарына карабай аюп тили менен күнөөгө баткан жок дейт. 왜 욥기가 기록되어 있는 줄 아십니까? эмне себептен аюп китеби жазылган билесиздерби? 우리한테 이런 중요한 교훈을 주기 위해서예요. бизге ушундай маанилүү сабак бериш үчүн. 저희가 욥의 믿음을 보았느냐? аюптун ишенимин көрдүңөрбү деп атат 그리고 бизге. 이걸로 끝난 게 아니죠. аны менен эле бүтүп калган жок. 하나님은 나중에 다시 원상 회복을 시켜 주셨습니다. Кудай аны кийин кайра калыбына келтирет. 다 축복해 주셨죠? бата берет. 42장 10절에 보면 42 бөлүм 10 аятты карасак, 같이 읽어 бул 보시겠습니다. аятты чогуу койлук. Аюп өз достору үчүн Кудайга сыйынгандан кийин Теңир Аюптун жоготууларын кайра берди. Теңир Аюпка мурункусунан 2 эсе көп берди. 욥에게 그 전 소유보다 갑절이나 주신지라. Теңир Аюпка мурункусунан 2 эсе көп берди дейт. 배나 축복해 주셨죠? 2 эсе бата берди. 그 12절부터 쭉 읽어 보실래요? 12 аяттан баштап мен окуп берейин. Теңир Аюптун мурунку күндөрүнө караганда акыркы күндөрүнө аябай батасын берди. Ал 14.000 майда малду, 6.000 төөлү, 1.000 жуп өгүздү, 1.000 ургачы эшектүү болду. Ал 7 уулду, 3 кызду болду. Биринчи кызына Эмима, экинчисине Кетсия, үчүнчүсүнө Керенапух деген ат койду. Бүт жер жүзүндө Аюптун кыздарындай сулуу аялдар болгон жок. Атасы аларга бир туугандары менен кошо мурас бөлүп берди. Ошондон кийин Аюп дагы 140 жыл жашады. Уулдарын жана уулдарынын уулдарын 4-чү тукумуна чейин көрдү. Ошентип Аюп картайып, өмүргө тоюп көз жумду. 자, 16절 보십시오. 16 аятты карасаңыздар, 그 이후에 욥이 140년을 살며 아들과 손자 4대를 보았고 ошондон кийин Аюп дагы 140 жыл жашады. Уулдарын жана уулдарын уулдарын 4-чү тукумуна чейин көрдү дейт. 나이 늙고 기한이 차서 죽었더라. Ошентип Аюп картайып, өмүргө тоюп көз жумду. 비록 10명의 자녀가 죽었지만요. 10 баласы өлгөнү менен 그 자녀들이 어디 가 있을까요? ал балдар каяка кетти? 천국에 가 있겠죠. Бейишке кетти да, 다시 10명을 더 주셨죠. ан дагы 10 бала берди. 그중에 딸 3명을 주셨는데 ан ошолордон 3 кыз берген болчу. 얼마나 아름다운지 Аябай сулуу болгон. 그처럼 아름다운 여자들이 없더라. Алардай сулуу аялдар болгон эмес деп атат. 그리고 모든 소유를 배나 축복해 주셨죠. Анан байлыгын 2 эсе көбөйтүп берди. 그리고 그 이후에도 140년을 더 살았어요. Андан кийин ал дагы 140 жыл жашады. 아들과 손자 4대를 보았다. Уулдарын жана уулдарын уулдарын 4-чү тукумуна чейин көрдү дейт. 자손 대대로 축복을 받게 된 거예요. Ошол тукумуна чейин бата алды. 욥이 나이가 차서 돌아가셨다. Аюп картайып, өмүргө тоюп көз жумду дейт. 그것이 얼마나 아름다운 모습입니까? Бул кандай гана кереметтүү көрүнүш. 얼마나 아름다운 내용이에요. Бул кандай гана кереметтүү сөздөр. 우리 결과를 하나님 우리에게 보여주시는 거예요. Бизге ошондой болгондо жыйынтыгы кандай болорун көрсөтүп жатат. 우리가 믿음 생활 가운데 잠깐의 고난과 어려움들도 있습니다. Биз ишен жашоосун жашап жатканда жашообузга бир аз убакытка кыйынчылыктар жана ооручлуктар келет. 그때 어떻게 해야 되죠? Ошондой болгондо эмне кылыш керек экенбиз? 하나님을 원망하면 되겠어요? Кудайга акарат келтирсек болот бекен? 교회를 원망하면 되겠어요? Жыйынга наразы болсок болот бекен? 형제와 자매를 원망하면 되겠습니까? Бир туугандарга наразы болсок болот бекен? 진짜는 어리석은 모습이죠. Ким андай кылса ал акылсыз болот. 하나님이 우리 가운데 계시는데 Анткени Кудай биздин арабызда да. 내 속에 하나님이 계시는데 Кудай мен ичимде жашап атса, 내게 어려움이 주어진다고 하는 것은 하나님의 계획이 있는 거예요. мага менин башыма кыйынчылыктардын түшкөнү дагы бул Кудайдын планы болгон. 주신 분도 하나님이시고 Анткени берген дагы Кудай, 가져가시는 것도 하나님이십니다. алган дагы Кудай. 우리가 분명히 알아야 되죠. Ушул нерсени биз так түшүнүш 그래서 керекпиз. 왜 욥기를 기록해 두셨느냐? Ошол себептен Аюп китебин эмне үчүн жазып койду эле? 아주 긴 내용을 기록해 주셨잖아요. Аябай узак китеп го. 욥은 특별히 한 일은 없지만 Аюптун өзгөчө кылган иштери жок болгону 그의 менен 고난의 시간을 통해서 우리에게 너무나 큰 교훈을 주시는 거예요. анын башынан өткөн кыйынчылык аркылуу, азап аркылуу бизге сабак берип атат. 우리에게 큰 축복을 주시기 위해서 이 말씀을 기록해 두신 겁니다. Бизге чоң бата бериш үчүн ушул сөздү жаздырып койгон. 그리고 마지막의 말씀처럼 Анан сөздүн аяк жагында айтылгандай, 아들과 손자 4대를 보았다. уулдарын жана уулдарынын уулдарын 4-чү тукумуна чейин көрдү дейт.
하나님이 축복해 주셨죠. Құдай аларга чейин батасын берди. 아들과 손자들이 천국 갔을까요? 안 갔을까요? Кандай ойлойсуздар, алар уулдары, неберелери бейишке бардыбы же барган жокпу? 기록돼 있잖아요. Бул жерде жазылып турбайбы? 천국에 갔습니다. Алар деле бейишке барды. 얼마나 아름다운 모습입니까? Bunday болгону кандай гана 욥 кереметтүү. 한 사람이 믿음의 삶을 삶으로 해서 Бир Аюб ишеним жашоосу менен жашагандыктан 누가 축복을 받았죠? ким дагы бата алды? 자신도 축복을 받았어요. Өзү дагы бата 그리고 алды. 아들도 손자들까지도 다 축복을 받았잖아요. Уулдары, неберелерине чейин бата алды. 그걸 분명히 아셔야 됩니다. Биз ушул нерсени так билишибиз керек. 출애굽기 20장에 보면 Мисирден чыгуу 20-бөлүмдө 가끔 하는 질문들이 있습니다. кээде мындай суроо келип калат. 우선 이 말씀 먼저 볼게요. Биринчи бул аятты карап кетсек, 창세기 22장 1절입니다. башталыш 22-бөлүм 1-аят. 아브라함에 대한 내용인데요. Ыбрайым жөнүндө жазылып атат. 같이 읽어보시죠. Чогуу коебуз. Ушул окуялардан кийин Кудай Ыбрайымды сынады. Ал ага Ыбрайым деди. Ыбрайым болсо мына мен деди. Ошондо Кудай мындай деди: жакшы көргөн жалгыз уулуң Исакты алып, Мория жерине бар. Мен сага ал жердеги тоолордун бирин айтам. Ошол жерде аны бүтүндөй өрттөлүүчү курмандыкка чал. Ыбрайым эртең менен эрте туруп, эшегин токуп, өзү менен кошо малай балдарынан экөөнү жана уулу Исакты алып жолго чыкты. Бүтүндөй өрттөлүүчү курмандык үчүн отун жарып алып, Кудай айткан жерге барды. Үчүнчү күнү Ыбрайым көз чаптырып, алыстан ал жерди көрдү. 이게 놀라운 말씀이 기록돼 있죠. Бул жерде ушундай сөздөр жазылып турат. 하나님이 아브라함의 믿음을 시험해 보셨습니다. Бул жерде Кудай Ыбрайымдын ишенимин текшерип атат. 네가 사랑하는 독자 이삭을 내게 번제로 바쳐라. Сүйүктүү жалгыз уулуң Исакты мага арнап курмандыкка чал дейт. 화면 바꿔 주시죠. Экранды кайра чарып коесуздарбы? 사랑한 독자 이삭을 내게 번제로 바쳐라. Сүйүктүү жалгыз уулуң Исакты мага арнап курмандыкка чал дейт. 아브라함은 즉시 순종했죠. Ыбрайым ал сөзгө дароо тил алды. 그리고 3일 길을 걸어갔습니다. Анан 3 күндүк жол басты. 먼 거리를 가라고 하신 거예요. Анткени ушундай алыс жерге бар деген болчу. 이삭을 번제로 바치라. Ошол жерде Исакты курмандыкка 이건 чал деп 정말 атат. 우리가 상상할 수 없는 그런 명령이기도 해요. Бул биз үчүн биз такыр элестете алгыс буйрук десек болот. 내가 정말 제일 귀하게 생각하는 것. Мындай мен үчүн эң багылуу нерсени, 어떤 물건을 바치는 것도 아니에요. би буюмду курмандык кыл деп аткан жок. 독자 이삭을 하나님께 번제로 바치라. Жалгыз сүйүктүү уулуң Исакты Кудайга арнап курмандыкка чал деп атат. 아브라함은 순종했습니다. Ыбрайым бул сөзгө тил алды. 진짜 번제로 드렸잖아요. Чындап курмандыкка чалды. 정말 죽이려고 했습니다. Чындап эле өлтүрөйүн деген. 하나님이 스톱 하셨잖아요. Бирок Кудай токтоо деп калды. 아브라함 스톱. Ыбрайым токтоо деп. 아브라함아. Ыбрайым деп. 칼 거두어라. Кылычыңга кол тийип балага кол көтөрбө деп. 이삭 죽이지 마라. Исакты өлтүрбө деп. 네가 이제 나를 경외한 줄 알았다. Сен менден коркоруңду эми билдим дейт. 자 그러시면서 Деп туруп 자 22장 12절입니다. 22-бөлүм 12-аятты карасак. 같이 Бул 읽어보시겠습니다. аятты чогуу койлук. Периште ага, балаңа кол көтөрбө, ага эч нерсе кылба. Анткени мен эми сенин Кудайдан коркоруңду, мен үчүн жалгыз уулуңду да аябаганыңды билдим деди. 내가 이제야 네가 하나님을 경외한 줄 아노라. Мен эми сенин Кудайдан коркоруңду билдим деп атат. 아브라함의 믿음을 시험해 보신 거죠. Ыбрайымдын ишенимин сынап көргөн. 하나님 말씀에 정말 순종하는지. Кудайдын сөзүнө чындап эле тил алабы? 또 아브라함에게 하신 약속의 말씀을 아브라함이 진짜 믿고 있는지. Ыбрайымга берген убадасына Ыбрайым чындап эле ишенип жатабы? 약속의 말씀이 뭔지 아세요? Кандай убада бердиле? 네 후손은 반드시 이삭을 통해서 많은 후손이 생기게 될 것이다. 약속해 주셨거든요. Сенин тукумуң Исхак аркылуу тарайт деген убаданы берген болчу. 반드시 이삭을 통해서 네 자손이 많게 될 것이다. 약속해 주셨거든요. Сөзсүз түрдө сенин тукумуң Исхак аркылуу тарайт деген убада берген. 정말 그 말씀을 아브라함이 믿고 있는지 Чындап ушул сөзгө Ыбрайым ишенип жатабы? 시험해 보신 거죠. деп сынап көргөн. 독자 이삭에게 번제로 바치라. Уулуң жалгыз уулуң Исакты курмандыкка чал дейт. 아브라함 그 시험에 멋지게 통과했죠. Ыбрайым бул сыноодон мыкты өттү. 그리고 결과 어떤 축복이 Ан 주어졌습니까? жыйынтыгында кандай бата алды?
16절 하나님이 맹세해 주셨어요. 16 аятта Кудай өзү ант берип атат. 축복하시면서 맹세하셨다 그 말이죠. Бата берип жатып өзү ант берип жатат. 내가 네게 반드시 복을 주겠다 맹세하셨습니다. Мен ушул батаны сага сөзсүз берем деп ант берип жатат. 자, 16절부터 18절까지 같이 읽어 보시겠습니다. 16 аяттан 18 аятка чейин чогуу койлук. Өзүңдүн жалгыз уулуңду аябастан ушул ишти кылганың үчүн өзүм менен ант берем дейт Теңир. Эми мен сени алкагандан алкайм, сенин тукумуңду асмандагы жылдыздардай, деңиз жээгиндеги кумдай көбөйткөндөн көбөйтөм. Сенин тукумуң өз душмандарынын шаарларын ээлеп алат. Менин тилимди алганың үчүн сенин тукумуң аркылуу бүт жер жүзүнүн элдери бата алышат. 어떤 축복을 해 주셨죠? Кандай бата берип атат? 네 이삭을 통해서 네 후손이 하늘의 별처럼 바다의 모래처럼 많게 할 것이다. Ушу уулуң Исхак аркылуу сенин тукумуң асмандагы жылдыздардай, деңиздин жээгиндеги кумдай көп болот деп атат. 하늘의 별처럼 많아지게 한다는 것은 영적으로 구원받은 사람들을 많게 하신다는 말씀이고요. Асмандагы жылдыздардай көбөйтөм деген сөзү бул руханий жактан куткарылган адамдар ошончо көп болот дегени түшүндүрөт. 바다의 모래처럼 많게 하신다는 말씀은 Ал эми деңиз жээгиндеги кумдай көп болот дегени 육신적으로도 많은 큰 축복을 주시겠다는 말씀이잖아요. денелик жактан дагы көп батамды берем дегени. 많은 민족이 생기게 됐거든요. Ал аркылуу да көп эл тарабады. 그 말씀을 하시면서 Ушул сөздөрдү айтып, 네 씨로 말미암아 천하 만민이 복을 얻게 될 것이다. сенин тукумуң аркылуу бүт жер жүзүнүн элдери бата алышат дейт. 예수 그리스도로 약속해 주셨고 Ага Ыйса Машаякту убада кылган. 그리고 천하 만민이 다 예수님을 통해서 복을 받잖아요. Бүт жер жүзүнүн элдери бата алып жатышат. 그러니까 아브라함의 말씀에 순종함으로 해서 Бир Ыбрайым сөзгө тил алгандыгы үчүн 얼마나 큰 축복을 받게 됐습니까? канчалык чоң батага ээ болду. 이것도 생각해 봐야 돼요. Ушул жөнүндө да ойлонуп көрүшүбүз 이 керек. 내용도 다음에 또 자세히 설명해 Бул 드리겠습니다. жөнүндө да кийин да тагыраак түшүндүрүп берем. 그리고 또 한 가지는요. Анан дагы бир нерсе, 출애굽기 20장에 보면 Мисирден чыгуу 여기 20 чөлүмдө. 이제 10계명이 기록이 되어 있잖아요. Ал жерде 10 осуят жазылган. 그래서 두 번째 계명이 이 계명입니다. 10 осуяттын экинчиси бул осуят. 20장 4절에서 6절까지 말씀입니다. 20 чөлүм 4 аяттан 6 аятка чейин. 한번 읽어 보실래요? Мен окуп берейин. Өзүңө буркан жана жогорку асмандагы, төмөнкү жердеги, жерден төмөн суудагы нерселердин түспөлүн жасаба. Аларга табынба, кызмат кылба, анткени Кудай Теңириң менмин. Мени жек көргөндөрдүн балдарын ата бабаларынын күнөөсү үчүн 3-чү, 4-чү тукумуна чейин жазалаган кызганчаак Кудаймын. Мени сүйгөндөрдүн, менин осуяттарымды сактагандардын 1000-чи тукумуна чейин ырайым кылган Кудаймын. 이 말씀을 오해하는 분들이 계세요. Ушул сөздү туура эмес түшүнгөндөр бар. 부모가 우상을 만들어 섬기면 3, 4대가 망한다. Эгерде ата энеси буркандарга табынса, анда 3-чү, 4-чү тукумуна чейин кыйрайт экен. 그러니까 부모가 죄를 지으면 3, 4대가 망한다 이렇게 이제 이해하는 분들이 계세요. деп жазылып турса, бул аятты эгер ата энеси күнөө кылса, анда 3-чү, 4-чү тукумуна чейин кыйналат турбайбы, жазалана турбайбы деп түшүнгөндөр 이 бар. 말씀은 그런 의미가 아니고요. Бирок бул сөздүн мааниси андай эмес. 신명기 24장 16절에 보면 Мыйзамды кайталоо 24-чү 16 аятты карасак, 아버지의 잘못 때문에 아들이 벌을 받지 않을 거고 атасынын күнөөсү үчүн уулу жазаланбайт, 아들의 죄 때문에 아버지가 벌을 받지 않게 될 거다. уулунун күнөөсү үчүн атасы жазаланбайт деген. 벌을 받는 것은 각각 치연죄로 벌을 받게 될 것이다. Ар бир адам өзүнүн кылган күнөөсү үчүн жазаланат 이제 дейт. 분명히 말씀을 하셨고 Ушундайча так эле жазылып турат. 에스겔 18장 20절에서도요. Жезекил 18-чөлүм 20 аятта дагы. 각각 자기가 치연죄로 벌을 받는다고 분명히 말씀을 하셨습니다. Ар бир адам өзүнүн кетирген күнөөсү үчүн жазаланары жөнүндө айтылат. 근데 왜 여기서는 3, 4대가 망한다고 되어 있을까요? Бирок эмне үчүн бул аяттарда 3-чү, 4-чү тукумуна чейин кыйрайт деп атат. 여러분 잘 생각해 보십시오. Жакшылап ойлонуп көрсөңүздөр, 부모가 잘못된 길을 가게 되면 эгерде ата энеси туура эмес жолго түшүп алса, 부모가 잘못된 종교를 믿게 되면 эгерде ата энеси туура эмес динге ишенсе, 그 아들은 어떤 종교를 따라갈까요? анда анын уулу кайсыл динге ишенет? 예, 자연스럽게 아버지 종교를 따라가게 될 Ал 거예요. деле атасы кайсыл динге ишенсе, ошол динге ишенет да. 그러면 함께 망하게 되잖아요. Анда чогуу экөөдөн кыйрайт. 그러니까 부모의 잘못된 행동을 아들, 딸이 본받게 될 것이고 Бул сөздүн мааниси ата энеси туура эмес иш кылса, балдар, кыздар ошол нерсени үлгү алышат.
함께 망한다는 말씀이잖아요. чогуу кыйрашат деген сөз. 이해되시죠? Түшүнүктүү болуп атабы? 그 말씀을 하신 거예요. Ушундай мааниде айткан. 부모가 올바른 믿음을 가지고 자녀는 당연히 구원을 받게 되겠죠. Эгерде ата энесинин ишеними туура болсо, анын балдары куткарылат да. 시간이 걸릴지 모르지만 언젠가 구원받게 될 겁니다. Мындай убакыт көп өтүшү мүмкүн, бирок кайсыл бир күнү куткарылат. 하지만 부모가 잘못된 종교를 믿고 있으면요. Бирок ата энеси туура эмес динге ишенип жүрсө, 결국 함께 망하는 거잖아요. анда чогуу кыйрайт. 그 말씀을 하신 거예요. Ушундай мааниде айтылып жатат. 자, 교회에서도 마찬가지예요. Жыйында деле ушундай. 우리가 정말 조심해야 될 것이 있습니다. Биз аябай абайлаш керек болгон нерсе бар. 부모님들이 자식들 앞에서 절대로 해서는 안 되는 말들이 있어요. Ата энелер балдарын алдында такыр айтпаш керек болгон сөздөр бар. 형제와 자매의 잘못된 험담을 말한다든지 Мисалы үчүн жыйындагы бир туугандардын кемчиликтерин айтпаш керек. 자녀들 앞에서요. Балдарыңыздардын алдында 또 교회를 판단하는 말을 한다든지 же жыйынды айыптаган сөздөрдү 그럼 어떻게 될까요? эгерде алардын алдында айта берсеңиздер эмне болот? 그리고 원망과 불평의 소리를 하게 된다면 эгерде балдарыңыздарга ошо наразычылыктарыңыздарды налып айта берсеңиздер, 그 자녀 신앙이 어떻게 될까요? балдарыңыздардын ишеними эмне болот? 그 자녀는 정말 교회와 형제와 자매를 어떻게 바라볼까요? Ошол сөздөрдү уккан балдарыңыздар жыйынды жана жыйында бир туугандарды кандай көз менен карап калат? 교회도 무시하고 жыйынды баркалбай баштайт, 형제와 자매를 무시하는 거예요. бир туугандар да баркалбай 그럼 калат. 어떻게 되죠? Андай болсо эмне болот? 결국 교회를 떠나게 됩니다. жыйындан кетип калат. 그걸 분명히 알아야 돼요. Ошол нерсени так билиш керек. 누구 잘못입니까? Ошондо кимдин күнөөсү болуп калды? 물론 떠난 사람의 잘못도 있겠지만 Албетте кетип калган адамда дагы күнөө, 더 큰 잘못은 бирок чоң күнөө кимде болуп атат ошондо? 부모의 잘못이에요. ата энесинде. 아이들 앞에서 Балдарыңыздардын алдында 절대로 나쁜 말 하면 안 됩니다. ушундай жамандаган сөздөрдү айтпаш керексиздер. 형제와 자매의 허물을 말한다든지 Мисалы үчүн жыйында бир туугандардын кемчиликтерин айтып, 교회에 대해서 안 좋게 말한다든지 жыйын жөнүндө жаман сөздөрдү айтып, 정말 불평과 원망을 말한다든지 наразычылыктарыңыздарды айтсаңыздар, 대부분 그런 아이들을 정상적으로 못 큽니다. мындай сөздөрдү угуп чоңойгон балдар нормалдуу түрдө чоңой албайт. 교회를 판단하게 되고요. Алар кийин жыйынды айыптап башташат. 교회를 무시하게 되고 жыйынды баркалбай 그걸 калышат. 아주 가볍게 생각을 해요. жыйынга жеңил ойлуу мамиле кылып калышат. 그 교회를 떠난다니까요. Анан жыйынтыгында баары жыйындан кетип калат. 부모의 잘못 때문에 3, 4대가 망한다니까요. Бул ушундай ата энесинин күнөөсү үчүн 3-4 тукумуна чейин кыйрайт. 그럼 우리 어떻게 해야 될까요? Ошондо биз эмне кылышыбыз керек? 자녀들 앞에서 어떤 모습을 보여야 될까요? Ошондо балдарыбызга эмнени көрсөтүшүбүз керек? 감사의 모습. ыраазычылык билдирип жатканыбызды. 감사할 게 얼마나 많냐고요. ыраазычылык билдире турган нерсе аябай көп го. 주님께 받은 구원에 내가 감사하고 Теңирдин мага берген куткарылуусуна ыраазы болуп, 우리에게 교회가 있음에 정말 감사하고 биздин жыйыныбыз болгон үчүн канчалык ыраазы болуп, 형제와 자매가 있으면 얼마나 감사하냐고요. бир туугандар бар болгон үчүн канчалык ыраазы болуп, 감사의 말들, ыраазычылык сөздөрүн, 기쁨의 말들, кубаныч сөздөрүн, 혹시 형제자매의 허물이 보일 수도 있어요. бир туугандардын кемчиликтерин көрүп калышыңыздар деле 근데 мүмкүн. 잘 설명해 줘야 됩니다. Бирок аны жакшылап түшүндүрүп бериш 야, керексиз. 너도 네 속에 허물이 있지 않느냐. Экөөбүздүн деле ичибизде ушундай кемчиликтерибиз бар да. 형제자매의 잘못을 바라보는 게 아니다. бир туугандардын кемчиликтерин карай бербеш керек. 좋은 점을 바라보고 Алардын жакшы тараптарын караш керек. 기도해주고 Алар үчүн тескерисинче сыйын, 감사해야 된다. аларга ыраазы бол деп. 이런 가르침을 받은 아이들은요, Ушундай сөздөрдү угуп чоңойгон балдар 믿음에 잘 성장할 것이고 ишенимде жакшы чоңоет. 나중에 성장해서 교회 큰 일꾼이 될 거예요. Кийин чоңойгондо жыйындын аябай мыкты кызматчылары болот. 바로 1000대까지 은혜를 받는다 그런 말입니다. Миңинчи тукумуна чейин бата алат. 의미를 분명하게 생각해 봐야 됩니다. Ушул нерселер жөнүндө жакшылап ойлонуп көрүш керексиздер. 그래서 우리는 오늘 욥과 아브람 된 말씀을 배웠잖아요. Биз бүгүн болсо Аюп жана Ыбрайым жөнүндө үйрөндүк. 그들의 삶을 통해서 많은 교훈을 받았습니다. Алардын жашоосу аркылуу көп сабак алдык. 그들이 믿음을 지킴으로 해서 Алар ишенимин сактаганы үчүн, 하나님을 기쁘시게 함으로 해서 Кудайды ыраазы кылгандыгы үчүн, 그 자녀들이 алардын балдары, 계속 축복을 받는 거예요. алардын балдарына чейин бата 그 алышты. 책임이 부모에게 있다는 겁니다. Бул жоопкерчилик ата эненин 이건 мойнунда. 정말 중요한 말씀이에요. Бул абдан маанилүү сөз. 마음에 잘 담아둬야 됩니다. жүрөгүңүздөргө бекем сактап алыңыздар. 여러분 바울의 신실한 동역자 디모데 아시죠? Паулдун ишенимдүү кызматташы Тиметейди билесиздер да. 디모데가 어떻게 구원받은 줄 아세요? Тиметей кандайча куткарылган билесиздерби? 이게 디모데후서 1장 5절에 보면 Экинчи Тиметейге 1-бөлүм 5-аятты карасак, 자 우리 같이 읽어 보시겠습니다. бул аятты чогуу койлук. Сенин чыныгы ишенимиңди эсиме түшүрөм.
Мындай ишеним адегенде сенин тайынең Лоис менен апаң Ойникеде бар эле. Сенде да бар деп ишенем. 디모데 속에 정말 거짓이 없는 깨끗한 믿음이 있었거든요. Тиметейдин ичинде чыныгы ишеним бар болчу. 어디서 그 믿음을 갖게 됐느냐? Бул ишенимди ал кимден алды? 먼저 너희 외할머니, Мындай ишеним адегене сенин тайынең дейт. 우리 어머니의 어머니죠? Бул тайыне деген болсо биздин апабыздын апасы да туурабы? 그 외할머니 로이스 속에 그 믿음이 있었고 Тайынең Лоисте ошол ишеним бар болчу дейт. 그 믿음을 그의 딸인 그의 디모데의 어머니가 그 믿음을 가지고 있었던 거예요. Анын ишенимин анын кызы болгон Тиметейдин апасы да ошол ишенимге ээ болгон. 그 깨끗한 믿음이 네 어머니 속에도 있더니 Ошол таза ишеним сенин апаңда да болгон дейт. 네 속에도 있는 줄 내가 확신한다. Сенде да бар деп ишенем deyт. 그러니까 부모의 올바른 믿음 때문에요. Ата энесинин ишеними туура болгондуктан 딸이 잘 되고 кызы дагы ошондой 또 болот, 손자가 잘 되고 небереси дагы ошондой болот. 이렇게 잘 됐잖아요. Ушундайча жакшы болду. 그래서 3장 15절에 보면 3 бөлүм 15-аятты карасак, 같이 읽어보실까요? чогуу окуйлук. Анын үстүнө Машаяк Ыйсага болгон ишеним аркылуу куткарылууга боло тургандыгын түшүндүрүүчү ыйык жазууну сен бала чагыңдан эле билесиң. 네, 어려서부터 성경을 알았다. Бала чагыңдан эле ыйык жазууну билесиң деп атат. 성경이 너로 하여금 그리스도 예수 안에 있는 믿음으로 말미암는 구원을 받게 만들어 주었잖아요. Машаяк Ыйсага болгон ишеним аркылуу куткарылууга боло тургандыгын түшүндүрүүчү ыйык жазуу дейт. 우리 아이들 Ошондуктан балдарыбызды 교회학교 보내야 됩니다. жыйын мектебине жөнөтүш керексиздер. 성경으로 잘 가르쳐야 돼요. Аларды ыйык жазуу менен жакшылап үйрөтүш керек. 지금 우리 선생님들이 얼마나 공부 많이 하는 줄 아십니까? Азыр биздин мугалимдерибиз аябай даярданып жатышат. 아이들에게 성경을 가르치기 위해서 정말 공부를 많이 합니다. Балдарга ыйык жазууну үйрөтүш үчүн аябай өздөрү да үйрөнүп жатышат. 저도 그래요. Мен дагы. 저도 여기서만 설교하는 게 아니죠. Мен сөздү бул жерде эле өтпөйм да. 교회학교 아이들을 위해서 Жыйын мектебинин балдары үчүн дагы 성경을 연구하고 ыйык жазууну изилдеп, 쉽게 풀어서 설명해주고 аны аябай жеңилдетип түшүндүрүп, 공과 설교를 해요. анан жыйын мектебинин балдары үчүн сабак жаздырам. 녹화를 하죠. Видео сабак жаздырам. 아침에 또 들려주는 거예요. Аны эртемен алар ошол сабакты угушат. 그리고 성경들과 함께 또 공부를 합니다. Ана ал сөз бүткөндөн кийин мугалимдер менен биргеликте сабак окушат. 그리고 어려서부터 성경을 잘 가르쳐 주는 거예요. Эмне үчүн анткени кичинекей кезден баштап ыйык жазууну туура үйрөнсүн деп. 그래서 우리 아이들이 믿음이 점점점 자라가야 됩니다. Аны ушундайча балдарыбыздын ишеним акырындан өсүш керек. 그래서 구원을 받고 귀하게 쓰임 받는 사람이 되어야 되잖아요. Куткарылып, баалуу иште керекке жараган балдар болуш керек да. 어디서부터 시작되죠? Анын баары каяктан башталып атат? 바로 교회 학교부터 시작되는 거예요. Жыйын мектебинен. 우리 아이들 교회 학교 보내야 됩니다. балдарды жыйын мектебине жибериш керек. 믿음으로 잘 키워야 돼요. ишенимди жакшы өстүрүш керек. 어려서부터 그 일을 해야 됩니다. кичинекей кезден баштап ушундай иш кылыш керек. 디모데를 보자고요. Тиметейди карасак, 그리고 또 구원받은 아이들에게는 ан куткарылган балдарда 16절 17절에 보면 16-17-аятты карасак, 또 같이 읽어보시겠습니다. бул аяттарды чогуу окуйлук. Ыйык жазуунун бардыгы Кудайдын рухунун жетеги менен жазылган жана үйрөтүү үчүн, ашкерелөө үчүн, оңдоо үчүн, адилеттүү болууга тарбиялоо үчүн пайдалуу. Ал аркылуу Кудайдын адамы жеткилең жана бардык жакшы ишке даяр болот. 성경을 잘 가르쳐야 되죠. Ошондуктан ыйык жазууну жакшы үйрөтүш керек. 그래서 하나님의 사람으로 온전케 하고 모든 선한 일을 행하기에 온전케 하려 함이니라. Анткени ал аркылуу Кудайдын адамы жеткилең жана бардык жакшы ишке даяр болот дейт. 이것이 부모의 책임이에요. Бул ата-эненин милдети, жоопкерчилиги. 아이들을 집에서부터 말씀으로 잘 가르쳐야 되고 Балдарды үйүңүздөрдөн дагы Кудайдын сөзүнө үйрөтүш керексиздер. 교회의 소중함, Жыйындын канчалык баалуу экендигин, 형제와 자매의 소중함 бир туугандардын канчалык баалуу экендигин 잘 가르쳐 줘야 돼요. жакшылап үйрөтүш керексиздер. 교회 보내서도 말씀을 배우게 하고 Жыйынга жөнөтүп, сөз үйрөтүп, 믿음을 더욱더 온전하게 세워야 됩니다. ишенимдерин жеткилең кылыш керек. 그건 부모님의 책임이에요. Бул ата-эненин милдети. 아시겠죠? Түшүнүктүүбү? 이제 한 달 후에 또 우리 교회 학교 아이들을 위한 세미나가 또 계획이 되어 Бир 있습니다. айдан кийин жыйын мектебинин окуучулары үчүн семинар өткөзгөн жатабыз. 지금부터 교회 보내야 돼요. Азыртадан баштап жыйынга жөнөтүш керексиздер. 그래서 믿음을 조금씩 키워 나가고 Акырын ишенимди өстүрүш керек. 또 세미나 말씀을 통해서 구원받게 해야 됩니다. жана семинар сөз аркылуу куткарылыш керек. 이게 얼마나 중요한 일인 줄 Бул 아십니까? канчалык маанилүү иш билесиздерби? 교회 학교가 너무너무 중요한 곳이에요. Жыйын мектеби дагы абдан маанилүү жер.
그 일을 위해서 기도해 주셔야 되고 Биз алар үчүн сыйынып турушубуз керек. 또 수고하는 교사들을 위해서 기도해 주셔야 됩니다. Анан эмгектенип жаткан мугалимдер үчүн да сыйынып туруш 그리고 керекпиз. 적극 도와줘야 돼요. Анан аларга активдүү түрдө жардам бериш 그것이 내 керекпиz. 자녀가 축복을 받는 비결이기 때문이죠. Анткени ошонткенде биздин балдарыбыз бата алышат. 그래서 오늘 이 말씀을 잠깐 배웠습니다. Кыскача ушундай 그리고 сөз 또 본문의 үйрөндүк. 내용도 다음 주 이어서 말씀해 드리겠습니다. Бирок бүгүнкү сөздүн негизги аятын эмки жумада 이게 또 түшүндүрөм. 중요한 내용도 포함되어 있거든요. Анткени ал негизги аятта аябай маанилүү нерселер камтылган. 어떻게 하면 기도 응답을 받는지, Канткенде сыйынууларыбызга жооп алабыз. 어떻게 더 풍성한 열매를 맺을 수 있는지 Канткенде мол жемиш бере алабыз. 그것도 다음 주에 배우도록 하겠습니다. Ал жөнүндө эмки жумада үйрөнөбүз. 같이 Чогуу 기도하시겠습니다. сыйынабыз. 저희를 사랑하시는 하나님 아버지 감사합니다. Бизди сүйгөн Кудай Ата, сага ыраазыбыз. 오늘도 우리에게 귀한 말씀을 주시니 감사합니다. Бүгүн дагы бизге өзүңдүн кымбат баалуу сөзүңдү бергениң үчүн ыраазыбыз. 우리 모두를 성령 충만한 사람이 될 수 있도록 주님께서 도와주시옵소서. Баарыбыз рухка толгон адамдардан болушубуз үчүн өзүң жетектей көр. 그리고 우리를 통해서 하나님의 큰 일이 이루어지기를 원합니다. Жана биз аркылуу Кудайым сенин улуу иштериң жүрүшүн каалайбыз. 우리 나머지 모든 삶을 주님께서 인도해 주시옵소서. Бизди калган бүт жашообузда Теңирим өзүң жетектей көр. 우리를 사랑하시는 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Бизди сүйгөн Иса Теңирдин ысымынан сыйындык. 아멘. Амин.